жолуктук миллиондордун арасынан, ардап сезим тазасынан, башкачасын бардыгынан жарым болчу. Сүйүүгө кабылуу, табышуу, кайрадан эки жолго түшүү, көз жаш төгүү, жылмаюу, жыргаган, ар кандай сезимдерге курчаган бул албетте кыз жигиттин ортосундагы мамиле. Дал ошол эмоциялардын бардыгын жаап жашырбай, ачык айткан биз жолуктук теледолбоору кайрадан сиздердин назарыңыздарда. Эгерде сиздер даяр болгон болсоңуздар, биздин катышуучулар чыдамсыздык менен сиздер менен жүз көрүшүнү күтүп турган учуру. Андыктан биз баштадык. Бакыт издеп калбай анын изинен, биз жолуктук миллиондордун ичинен. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сүйүктүү бизди YouTube'дан көрүп турган биздин ар дайымкы көрөрмандар, биз билебиз сиздер дагы экранга жакын келип, бүгүн кандай кызыктар болду экен деп чыдамсыздык менен күттүңүздөр. Андыктан биз көпкө созбойлу дагы бүгүнкү кызыктуу сонун боло турчу эфирибизди дагы баштоо алдында турабыз. Өзүңүздөр байкагандай, бүгүн мен жалгызмын, анткени Канат мырза дагы өзүнүн маанилүү жумуштары менен жооп сурап кетти. Андыктан биз баштайлы, сиздер болсо дап-даяр туруңуздар. Келиңиздер анда. Ар дайымкыдай биз теле берүүбүздү, долбоорубузду баштоо алдында сиздер байкап келгендей апамдын чайынан сөзсүз түрдө даам татып албасак болбойт. Бул жолу дагы бардыгыбыз үчүн апа деген ат кандай кымбат, кандай мээрим, кандай жылуулукту тартуулап келет. Сиздер дагы апаңыздардын кучагын, жылуу сөздөрдөн санган болсоңуздар, анда сөзсүз түрдө апамдын чайынан бир гана ууртам жетиштүү. Анда эмесе, биз бүгүн баштоо алдында бир аз токтоло турчу темабыз бар. Өзүңүздөр байкагандай, урматтуу катышуучулар, маанай жакшыбы? Сонун эфир болобу бүгүн? Угулбай тат. Баракелде. Бир аз биз күткөн катышуучулардын арасында дагы жоктугун байкап атабыз. Алардын бардыгынын көпчүлүгүнүн себеби бир экен, баары жана сыртта аба ырайына байланыштуу ооруп калыптыр. Демек, биздин теле көрүүчүлөрдүн арасында дагы жылуу төшөктө ооруп жаткандар болсо, биздин катышуучулар менен биргеликте жакшы болуп кеттиңиздер деп сиздерге ден соолук каалайлы. Өзүңүздөрдү жакшы караңыздар, сыртка чыкканда жылуу кийиниңиздер. Сиздер дагы бирок алдыда болгону 5 гана чыгарылыш калды деген божомолдор бар, өзүңүздөргө айкын болгондой. Демек, ар бир эфирди калтырбай катышканга аракет кылыңыздар. Сүйлөштүкпү? Сүйлөштүк. Ошол эле жоктордун арасындагы буга чейинки эфирди мен дагы калтырбай көрүп аттым. Көрүүчүлөрдүн катарында аябай кызыктуу сонун эфирлер болуп атты. Жакшы жаңылыктар болду. Ошол жаңылыктардын арасында биздин ушул сезондун катышуучусу кыз жибекке келген тилек, талапкер экөө сонун мамилеге өтүп, тойго даярдык башталган. Демек, жакында той! Кудай насип кылса, теле көрүүчүлөр, сөзсүз түрдө сиздерди унутпай, сиздер менен биргеликте дал ушул жерде тойлойбуз деген үмүт менен экөө тойго даярдык көрүп жүрүшөт учурда. Андан сырткары өткөн чыгышта күтүлбөгөн да окуялар орун алыптыр. Жанагы эле 5 чыгарылыш калды деген темага байланыштуу мен дагы көрдүм, көпчүлүгүңүздөр убакыт аз болуп калды, эмнеге бизге мынча эле убакыт болуш керек депсиздер эле. Ошол чечим кабыл алынды. Деп тамашалап койдум. Азырынча бул сунуш сөзсүз түрдө каралууда, бир жансыз чечиле элек. Кандай кетти? Алдыңкы, Кудай насип кылса, алдыңкы чыгарылыштарда сөзсүз түрдө сиздерге кабар беребиз. Мен деле сиздер менен биргеликте алгачкы ирет ушул сезонду алып баруучу болгон үчүн, ой, кандайча деген сезим болду. Менде дагы тез эле бүтүп калабы дегендей, эми көнүп бараткандай депчи. Анын сыңарындай, Кудай буйруса, жакшы жакка чечилип калат деген үмүт бар. Эми биз бул жакка кош креслобузду коюп койдук. Демек, бул жакка биз азыр чакырып алчу биздин инсандарыбыз бар. Алар эч кандай талапкер эмес эле, экөө тең эле катышуучу. Өткөнкү чыгарылышта өздөрүнүн
сезимин ачыктаганга далалаттанышкан, аракет кылышкан биздин жанагы свежий деп коет го, свежий жуп. Келиңиздер анда бир сонун маанай менен ушулардын таштаган кадамы байсалдуу болуп кетсинчи, андан ары жакшы уланып кетсинчи деген ниетте биз бул жака Арген менен Айтурганды тоса алабыз. Шаңдырак, шаңдырак. Өткөнкү эфирде көрүп калдым эле, ар бир эфирге мындай кийинип барбайлыбы деп сүйлөшүп турабыз. Бул жолу да сүйлөшүп койгон окшойсуздар, көгүмтүл кийип келебиз деп. Айтургандын сунушу биз чогуу кийинип келебиз деди, эртең менен. Аябай сонун жараштырат, Эртең менен сен да голубой көйнөгүңдү алып кел деди. Бул жака алып кел, үтүктөп берем деди. Аябай жакшы жараштырат. Кудай кут кылсын, бири-бириңерге да жарашып, бул жактан эфирден сырткары да бири-бириңерге тийишип эркелешип атканыңарды көрүп, жүрөк жылып турган өчүрү. Кандай өттү бул жума силер үчүн? Ачыкка чыккандан кийинки жума. Негизи ачыкка чыкпай жүргөн жакшы окшойт, ачыкка чыккандан кийин бизде бир 2 жолу жолугушуу болду, жолуктук, киного бардык. Андан кийин ошол калганын Айтурган сүйлөп берсин анда. Саламатсыздарбы, жалпыңыздарга күлдөн сайын келгениңизге аябай кубанычтабыз. Сагындык сизди аябай. Кандай көрүп келдиңиз? Рахмат. Бизде баары жакшы, кубанычтамын бизди үзбөй көрүп келгениңиз үчүн. Кошумчалай тургандай деле жаңылык жок. Видео барбы? Бар. Видео көрбөйлү анда, анан уланталы. Келиңиздер. Экранга көрүндүрөбүз. Жылуу сезимдерди бирге сезүү үчүн
да жакшы видеолорубуздун катарын толуктаптыр. Идея кимге таандык? Мен көбүнчө сунуштардым окшойт, ушундай кылбайлыбы депчи. Көпчүлүк айтырган акыры жете алыпсың да деген комментарийлер болуп атат да. Анан ошого мындай тиешелүү кылып улантып койдук да, мындай типа ооба ошондой дегенсип. Бирок негизи андай Демек, деле эмес. видео менен реалдуулуктун дал келүүсү 100% экен да? Жок. Жок, мен андай деп айта албайм. Себеби дегенде экинчи сезондон кийин жок деп жообун уккандан кийин мен такыр эле жактырбай калдым да, бар чар дегенсипчи. Мындай кандай десем, муздап калгам да. Боюн көтөргөн бала окшойт депчи. Анан эметкен болчумун. Экинчи, үчүнчү сезонго келгенде дагы экөөбүз такыр эле кош мындай мамиле болчу. Такыр сөзчү эмеспиз. Бирибизге анан билбейм, жол эле ачылып. Акыркы учурларда бирок мындай кандайдыр бир ортоңордогу бир жылуулук деп койсок болобу? Мага да байкалып аткан. Видеолоруңарда. Ал жылуулук ошол оюндун аркасынан эле болуп калды окшойт. Биз баарыбыз тең отурушка. Бир эки видеодо мындай жылуу башкача жөнөкөй адамды караган менен анан жаккан адамды караган көз караш башка болот го. Айтырган сиз тараптан байкаган элем да, мындай башкача болуп караган бир эки видеонучу. Билбейм, негизи эле ушинтип карап тийише берем да. Немеге дагы, Эсенбайкеге дагы ушинтип тийише бермейм бар. Анан андай деле мындай күч өтө тургандай деле сезинбес болчу эми. Күч өтсө болот да. Жалындай албай аткан сезимдерди от жаап жалындап жүрсө болот да, я. Не деген керемет сөздөр. Бир жактан жалын болуп атат, азырчы ысык болуп атат да. Ошону экөөңөр тең салмактуу да кылып туруп, бир жактан дагы жалынды кошо кылса, күчтүү от чыгат дейт го, ошондой эле да. Анан мындай болду да. Көчөгө да айтырган түнкү саат иштөрдө курсагым ачты деди да. Айтырган бер карап туруңуз. Курсагым ачты арген деди эле да. Анан мен болсом макул деп түнкү саат 3-тө тамак алып барып бергем. Анан тамак алып барып берип, бул үйүнө алып кирип кеткен. А мен болсо уйкум келип калган да. Уйкум келип калып, эшиктин алдында машинени жылыткан машинеде уктап калдым. Эртең менен турсам саат 8:30 болуп кетти. Анан кайра кетип калдым анан. Айтырганын эшиктин алдында өткөргөн түн кандай болду? Үшүп калыптмын ошол. Одеяло алып чыгып чаап коюп атты. Бул билген эмес. А мен ал жерде калганымды билген эмес. Уйкум келип кеткенден эле жата калгам, ошо машинанын ичинде элечи. Ошондой жакшы нерселер болуп кетти. Баракелде, жакшы кол чаап коюңуздарчы. Чын эле жанагы буга чейинки чыгарылышта жазып атышты, Арген ачылды деп жазып атышат да. Арген мырза, чын эле ачылганыңыз кут болсун. Жалыныңыз өчпөсүн. Кудай буйрса, ушул боюнча улансын. Мындай билинбегени менен эми азыр бир аз кызыктанып атат окшойт айтырганыбыз. Бирок айтырганда деле баягы жооп катары сезимдер ачылып аткан сыяктуу. Байкагандар барбы я? Кандай жагымдуу болду айтырган? Түнкү саат 3-тө. Бул чын эле курсак ачып кеткендик болдубу же эмне кылар экен деген ушундай бир өнөрүңүз бар эле. Менин оюм боюнча, может, ошо эми курсак деле ачкан эмес болуш керек, может, сынаган болуш мүмкүн. Кээде ошентип эркелегиңиз келип калат айымдардын. Мен оюм ошондой деп ойлонуп калдым. Ал күнү жолдон кеч келгем да, таласанчы, анан аябай кеч келип үйгө келсем, кухняны калдыратып мөмөтүм келген жок да, баары укташып атат. Анан Арген болсо билем да, ал маалда жумушта болуп калат, байланышка чыгат да. Эмне болуп атасың деп сүйлөшүп калдык. Анан сен эмне болуп атасың, курсаң токпу деп сурады. Анан Түнкү саат 3-тө сурап атат. Анан жолду жүрүп келгенге окшойт. Анан жок, ошо курсагым ачка болчу, эми эртең менен кечин чыдайм да десем, алып келиптир да. Айткан эмес алып келем деп. Анан неожиданно болуп калды. Келип эле ошо ысык тамагын көтөрүп келсе, прямо аябай сүйүнүп. Анан ошо
Ал кезде мен да курсагым ачып болчу да. Бул жеп атса мен да карап коем да. Анан бул дагы мага берди, бирок 1-2 жедим. Анча сен курсаң ачып, жок, меники ток деп эле койдум. Бияк тойсун дедим да анан ошол. Аракелде. Сезимдер, Нурлан. Арген, негизи экөөң жакшы жүрөсүң, молодец, джентльмен болуп атыптыр, түнү тамак алып бар. Анан мен ойлоп атам да, Арген. Айтурганды карасам, прямойго мисалы Мунарбек менен же Мунарбек менен видеого түшүп жүрөт. Сенде мындай кичине кызгануу сезим барбы, же мындай жашайбы же жашабайбы, же кандай, ошол жөнүндө айта кетчи. Жакшы суроо. Бизде эми кызгануу болот, бирок ушул Добро бердиң беле? жок, мого катышуучулардын арасынан бирөөсүнөн да кызганбайм го. Баарысына. Аракелде. Айтурганда сезим жок деп атпайсыңбы, Арген? Айтурганда сезим жок депчи. Мисалга эркелеп, тамак алып берчи деп атат. Бул сезим да, бул какой-то сезим. Ошон үчүн ушул нерседен башталат да. Азыр экөөңөр бири-бириңерди билдиңер, буга чейин, туурабы? Экинчи сезондон бери жүрөсүңөр. Ушу достуктан сүйүү жаралат деп коет негизи. Рахмат. Экинчи сезондо бир сөз сүйлөгөн эмесмин. Мындай өтүп кете алса да мен мындай өтүп кетип, мындай өтө серьезный болчумун. Башка сүйлөөчү, мен да буга башка сүйлөөчүмүн. Үчүнчү сезондо анан негедир билбейм, жакындык пайда болуп кетти да. Бул мага кылган мамилелер жагып кетти. Анан мен да жакшылык мамилелерди кылып, ошентип сон мамилелер ишке ашып кетти. Ошондой болуп кетти эле. Анан буга чейинки эфир YouTube'га чыкканда ал жактан да канча-мынча өзүңөр да оккалуу болушуңар керек. Бул экөө жөн эле кийинки сезонго калыш үчүн эле табышып алышты. Эч кандай деле сезим жок. Көрөсүңөр го, кийин биз бири-бирибиз менен келише албай калдык деген да пикирлер жазылыптыр да. Буга кандай комментарий берет элеңер? Канчалык деңгээлде чын же чын эмес деп айтмаксыңар? Эми биз айтып атабыз го, буга чейин тамаша оюн түрүндө бири-бирибизге жакын болуп мындай көрүнүп калдык окшойт депчи. Анан сүйүү жок ортодо, бирок жылуу сезим бар десем болот. Анан эми баары бир ат эмес буйрук жүгүрөт деп коет го. Анан көрөбүз алдыда эмне болор. Келечекте сүйүүгө айланышы мүмкүн, Толук мүмкүн. Толук деген жеринде да сөзүм баары. Айдана? Мен бул жерден мындай бир жылуулукту көрүп атам да, себеби буга чейин баарыбыз эле көрүп келгенбиз да, Айтурганга башка талапкерлер келгенде мындай серьезный да, мындай эми мындайча айтканда муздак эле узатып коет да. А бул жерде карап турсак, Арген экөө ойношуп, тамашалашып, мындай жылуу сезим бар да Айтургандачы. Анан мен бул жерде ортодо кийин сүйүүгө уланып кетеби деген ишеним пайда болду да ушул эмеден кийинчи. Ошо бакыт каалайм экөөңөргө. Экөөңөрдүн ата энеңер көрүп атат да ушул видеолорду. Кече тем более Айтурган сен айылга барып келдиң. Үйүңдөгүлөр эмне деп атат? Арген сеники эмне деп атат? Жакшы суроо болду. Видеолор көрүп баягы эле эми Айтурган өзүнүн чечими, атам эметти. Экөөңдө тең эле көрүнө эле турбайбы сезим бар экенин, эмне болуп атат, улантасыңарбы, ойноп жүрөрбү, эми болду, эми токтодуңар, мындай токтоо чечимге келе тургандай болуп калдыңар. Бир чечимге келгиле деп мындай өзүнүн аталык сөзүн айтты. Анан андай деле прям мындай эми алдын ала бир нерсени айтуу азыр оор да. Буйрук. Азырынча ачыкка чыкканыңар жагып атат экөөңөргө тең эле. Саламатсыздар. Саламатчылык. Кандай иштейсиздер? Жакшы эле, жагып атат. Менин ата энемден келсек, мен башка айткан эмесмин да, эмне болуп кеткенин элечи. Анан 2-3 жолу кайра чалып туруп, эмне болуп кетти экен деп кайра мен чалгам да. Чалсам анан мамам чалыптыр, ушундай болду, ушу чын элеби дейт. Анан ооба, ушундай чын эле десем, аны папаң экөөбүз чогуу көрүп атканбыз дейт. Папаң экөөбүз чогуу көрүп атып, көрүп атканда мени сүйлөгөндөрүн көрүп эле, ошону баягыда эле кылбайт беле, ошону неге эми кылып атат деп ошентип сүйлөгөндөр бар экен. Чото жактырган го дейм да. Ошол. Айтурган мурунку эфирлерде айтып аткансың да, негизи канча талапкер келди, бирок мындай мамилеңер болгон жок да, уланган жок да. Мен атамды идеал көрөм, атамдай мырзаны издеп жүрөм деп аткансыз да. Анан Аргенден ошондой сапаттарды көрүп атасызбы?
Аргендин эмес, негизи эле эркек баланын мен эмесин баалайм да, сүрдүү болушун каалайм да. Мындай бир нерсени айтканда мынтип мындай көзүң карап коркуп турсам дейм да. Анан Аргенде бар экен ошондой нерсе. Эмне болду? Негизи мындай жашоодон баягы күлүп, тамашалашып, мындай биздин кругда өзүн аябай ачык алып жүрөт да, эркинчи. Бирок мамилеге келгенде Арген аябай эме экен, сдержанный, ойлонуп сүйлөп, анан кийин өзүнүн личный границасынан ашыкча сөздөрдү тийгизбейт экен да. Мындай дистанцияны карматат да. Ошондой жактары мындай бар. Ооба. Мындай сапаттарын Арген өзү биринчи жолу угуп атканда эле күлкүсү келип отурат. Мага жагып атат бул, айткан сайынчы жүрөгү бир нерселер болуп жагып атат. Кайра карап сүйүнүп атпайм ба? Болсун. Бекмамбет жанатан бери микрофон кармап. Ооба, жалпыңыздарга салам. Кандай келип алдыңыз? Жакшы келип алыңызбы? Биринчи кызыктырган нерсе мага негизи Айтурган окшош кийингенди жакшы көрөт окшойт деп койдум да. Себеби баягы биз жүргөндө дагы ушундай кийинип келели, ондай кийинип келели деп мага да сунуш кылчу. Анан өткөнкү келген талапкеринде да байкадык, эки окшош кийинип алып, окшош кийим менен отурдук. Азыр да ошентип отурат да. Ал жакшы эле нерсе, тура эле кабыл алгыла. Анан могу экинчиси түндө курсагым ачып кетти деп баягы тамак жөнүндө сөз болуп кетти. Баягы биз жүргөндө дагы ошондой неме болгондо бир аз сырколоп калып, анан ушу ким бирөө ушинтип дары жеткирип берген экен. Анан мага да мындай тийиштирип айтып калды, элдер дары жеткирет экен, а сен болсо жүрөсүң деген сыяктуу кылып. А мен жеткиргим келген ошол учурда дечи, бирок баягы иш сапарда жүрүп алыстыкта болуп, анан болбой калган да ал нерсе. Анан ошону баягы Аргенди дагы айтып калбадыбы, сынап атам деген сыяктуу кылып, жана ашыкча сынап элесиңби деген суроо бергим келип атат да. Түнкү 3-тө курсагым ачып кетти деген эме бар эмне казып чыгып атасың дейм да. Жок, эми жөн гана баягы айтып коеюн дедим, баягы пример мисал катары кылчу. Анан түнкү 3-тө ошону курсагым ачты деп, мисалы ашыкча сынап элесиңби деп атам да, мисалы. Сен үчүн ашыкча болгондур, бирок Арген үчүн эч кандай ашыкча эмес, кайра күлүп, жайнап, ал нерсени көтөрүп кетип атат да. Бекмамбет бул жерде эркелеп атат. Эркелеген эмнеси ашыкча? Жок, эми эркелеген башка да. Эркелик ушул да, эркелик ушул да. Сынап атам деп айтпады. Сыноо эмес бул, эркелик. Эркелеп атат. Мейли, эркелебесин, бирок Аргенге да эркелеген адамга эркелейт. Аргенди мен өмүрүм мындай болот деп ойлогон эмесмин, чын мындай. Сен айтып койчу мындай. Эми Ачык, ушунча ачыла атпай, ушунчалык мындай ушундай мүнөздүү бала деп ойлогон эмесмин да. Мен Аргенди ойлогом, такыр эле мындай сүйлөгөн, мындай ачылбаган бала депчи. Ушу баарды сен ойлогондой боло бербейт экен көрсө. Албетте, бул жашооно баарын күтүп болот. Экөөңөргө бактылуулук каалайм, жакшы, мындай туура кабыл алгыла. Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз, Гүлназ айым. Аябай сизди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Бул жүптөргө эмне демекмин? Негизи өз алдынча деле Айтурганда, Аргенде аябай жаркылдак адамдар да, чогуу болсо андан да жаркырап кетишет экен. Эфирде аябай жаркырап кетишти го, чынында. Дагы да мындай, как сказать, светлыми стали, что ли. Аябай көргөнүмө кубанычтамын, эч нерсе делеп, могу эркелиги боюнча кыз кылыгы менен деп айтпайбы. Демек, Арген ошону көтөрүп атса, демек Аргенде сезими бар да. Эгер канчалык кыз сулуу болсун, эмне болсун, эгер кыз ага жакпаса, эркелигинде көтөрө албайт болчу да. Ошондуктан бул жерде эгер если их устраивает, экөөнү нормалдуу болсо, анда болду. Киришпей коелу деп ойлойм. Менде дагы бир ой пайда болот да. Арген негизи ачык, баягы тамашагөй жигит да. Анан Айтурган мындай пакамтып алаксып жүрө турайынчы дегенде эле бир ой калтыра берет да. Что баягы эме да, жок, күлгөн эле эмес, ошондой ой болот эми ар бир адамда. Менин оюм ошондой болот. Анан кийин баягы атама окшогон бир жигит чыкканда анан секирип кетем дагы дегенде эле бир ой калып атат да. Анан жок, кечирип кала, бирок Айтурганда сонун кыз, бирок кийин баягы тиги Аргендин сүйүүсү ойгонуп, баягы Айтурган үчүн жашай албай калган кезде тиги секирип кетсе кыйналып калбайсыңбы? Аргенге да суроо да булчу. Негизи до конца чыгыш керек ушунча болгондон кийинчи байкап. Мен ойлойм, Айтурган айым алаксытыш үчүн сүйлөшпөйт. Жакпаса сразу токтотуп турган айым да. Анан 4-сезон, анан убактылуу сүйлөшөйүн деп андай эмес да.
бирок негизи экөө аябай жарашат, жашоого көз карашы бүт окшоштой сезилет. Тил табышат аябайчы, ошон үчүн сонуп баары деп ойлойм. Саламатсыздарбы? Куш келдиңиздер. Кыргызда жакшы сөз бар го, вазир жакшы, хан жакшы, аял жакшы, эр жакшы дейт. Арген мыкты жигит, мындан дары мыкты кылыш айтырган сенин колуңда. Анан дагы бир сөз бар. Тийген жарың жакшы болсо, кара катын ак болот дейт. Айтырган жакшы кыз, мындан ары ак кылыш дагы арген сенин колуңда. Бактылуу болгула, аракетиңерди токтотпогула, сырттагы нито сөздөрдү улушу кулак салбай алдыга аракет кыла бергиле. Рахмат. Саламатсыздарбы? Көңүлдүү эфир болсун баарыбызга. Мен берейин деген суроо мындай болот да, баягы биз аралашып жүргөндө булар тамаша бирин тамаша менен толуктап турушат да. Буга чейин бирин жакшы биле турушат. Канча бир убакыт, бир жыл болду деп айтсак да болот да. Анан өзүңөрдүн алдыңарча өз алдынча турганда тамаша эмес, өзүңөр менен тааныштык жөнүндө бир серьезныйраак сүйлөшүүлөр болуп жатабы, ошону так билели деген суроо. Жакшы суроо болду. Жооп угайлы. Албетте, экөөбүз элдин көзүнчө мындай шаңдуу отурганда коштоп дасторкондун көркүн ачайын деп эле мындай бирси коштоп турабыз. Эми ал деген публика да, то есть компаниянын ичинде ошентип өзүбүз ачык жүрөбүз. Өзүбүзчө отурганда кимдин алдында тамашаламак элек да. Ооба, экөөбүз отурганда мындай кандай десем, ашыкча сөздүн деле кереги жок да. Мындай тынч болуп турса дагы экөөбүз сүйлөшүп аткан сыяктуу ашыкча эч нерсени деле сүйлөшпөйбүз. Мен бир суроо берсем, арген анын түпкү тамырын сразу түшүнөт да, неден келип чыкты бул суроо. Анан жоопторубуз, сүйлөшкөн сөзүбүз негизи жеңил да. Мындай кандай смыслда айтты экен, эмнеге антип айтты деген нерселер жок. Экөөбүз ачык эле, ачык, оюбузду толук жакшы түшүнө алабыз. Мындай келечек жөнүндө, пландар жөнүндө деген сыяктуу суроо болду окшойт да, эсенбектен. Келечек жөнүндө сүйлөшкөн деле жокпуз. Эрте го деп ал жөнүндө прям келечек депчи. Бири-бириңердин каалооңорду сурапчы, кандай экен? Бираз дагы мындай көнүшүбүз керек окшойт. Бизге да убакыт керек деп ойлойм. Анткени буга чейин экөөбүз дос тамаша деп эле жүргөн болсок, мына биринчи чайга чыгып атабыз азыр. Анан эми баягы сезим нары улап ачылып кетеби же биз көрсө достук эле нотада эле калат окшойбуз дейбизби? Анын алдыда көрүп жатарбыз. Наргиза. Саламатсыздарбы? Көргөнүмө абдан кубанычтамын. Баарыңыздарды кандай келип алыңыз? Жакшы келип алыңызбы күнөзчү? Экөөнү тең жакшы тааныйм. Экөө тең сонун көрүнөт сырттан караганда да. Бирок биз баягы катышуучулар болуп, чогуу аралашып отурганда мындай жакыныраак билебиз да элге карагандачы. Анан Арген байке 2-сезондон 3-сезонго өттү, бирок дальше 4-сезонго уже мындай өтпөйт деген немеде да, мындай. Эми Мунарбек ким жүрөт, Мунарбек дейбиз да. Айтырган жеге болсо мындай элдер көбүнчө мындай негатив көп жазат го, мындай кетсин дегенчи. Анан ошол экөө 4-сезонго өтүш үчүн мындай роль ойноп атабы деп да ойлойм да. Анткени уже элдин добушу менен Айтырган же 100% кетет деген немеде да. Ким болсо Арген байке дагы 100% уже бул 2-сезондо да көрдү, 3-сезондо дагы отурат да кетсин деп буга деле каршы неме добуштарды беришет да. Анан ошон үчүн экөө тең аны ачык билгенден кийин мындай бир аз кичине роль ойноп коюп атабы дейм да. Бул эми менин өзүмдүн жеке оюм. Ошо жеке оюңуз логикадан улам келип чыктыбы же баягы эфирден сырткары экөөнүн бири-бирине болгон мамилесинен улам келип чыктыбы? Жок, экөө деген мындай сыртта дагы жакшы сүйлөшөт, бирок баягы мындай сүйлөшүп алгандайбы деп атам да. Дос катары элеби? Дос катары, бирок эми өтүп кетели деген сыяктуучу. Ошондой кетип атат да. Ошондой сезилет сизге. Кандай жооп болот? Комментарийлерди окуп келатам. Азыр деле комментарий окуп аткандай эле болуп атат окшойм. Анан кандай десем, алдында эмне болсо дагы ал буйруктан мен эч кандай ушу болбой калды эле деп кей турган адам эмесмин. Аргенге деле суроо узаткам. 4-сезонго өтсөң өтпөсөң кандай акыбалда болосуң, оюң кандай десем, мага баары бир деди. Өтсөм өттүм, өтпөсөм жок. Мен да ошондой позициядамын азыр. Эгерде өтүп кетсек жакшы. Биз отуруп ушул жактан бактын таап кетсем, бул сонун бакыт деп эсептейм. Өтпөй калсам жашоом токтоп калбайт, улана берет.
эгерде экөөбүз мамилебизде болуп жүрүп дагы өтүп бирок 4-сезон катышпай калсак дагы мен ойлойм экөөбүз кандай адам болсок ошол менен улана берет, мамилебиз кандай боло турган болсо ошол калыпта эле кете берет. Мен сүйлөп коеюнбу? Жана түнкү 3 боюнча сүйлөп коеюнчу мен. Эмне боюнча? Түнкү 3 боюнча. Түнкү 3тө тамак алып берген бул нормаль эле го деп ойлойм. Адам качан жакшы көргөндө 3бү, 6бү, 5бү, түнкү саат 1би ал эч нерсени чечпейт. Мисалы үчүн андай мен деле жакшы көрсөм, мисалы үчүн эртең саат 5те деле алып барып бере алам да. Бул эч нерсе эмес да. Анан дагы силерге суроо бергим келип атат. Мындай экөөң бир жума сүйлөштүңөр да. Аргенден мындай серьезный бир отношение көрүп атасыңбы же жөн эле тамашалашып коюп жүрөсүңөрбү? Серьезный бир сөз уктуңбу? Мындай кылайлы же мындай үйлөнөйлү же мындай той кылабыз же ушундай кылабыз деген бир сүйлөштүңөрбү же жокпу? Жок, үйлөнүү жөнүндө эч кандай тема болгон жок. Бул темадан мен деле алысмын азыр. Эрте деп ойлойбуз. Ал теманы ачып, азыр мындай той деген нерсени сүйлөшүп азыр эрте. Негизи Айтурган сен аябай мындай убакытты чосконду жакшы көрөсүң да. Бир талапкер менен эле бир ай мындай созосуң да. Ошондо азыр бир айдан кийин ушу той боюнча сүйлөшөсүңөрбү же кандай? Мындай экөөңөр чындап эле сезим болуп аткан адам. Ошону окугум келип атабы. Мырзадан чечилет да алчы. Эгерде мен чечкимдүү болду, мен мындай кылам десе, ооба. Ошону айтып атпайбы? Ошо Арген айтып атабы же айтпай атабы деп. Мунарбек мырза, сиздин сурооңуз жакшы болду. Бул жөнүндө али биз сүйлөшө элекпиз. Эми биз кыз жигит мамилесине өтсөк, андан кийин нарагында сүйлөшсөк болот да. Биз азыр эми таанышканыбызга бир жолу бир жума болду эми. Мындай болуп атат да, экөөң бири-бириңди 2-сезондон бери тааныйсың да. Допустим, бирөөң сырттан келсеңер, анда бир жөн да. Экөөң бири-бириңди конкретно тааныйсыңар да. Ооба, суроону мындай кылбайлыбы? Той жөнүндө чын эле эрте болушу мүмкүн да, бирок баягы достук мамиледен баягы чайга чыгуу мамилеге өтпөдүңөрбү, жакындан билели деп. Ошондо кандайдыр бир темалар экөөңөргө гана тиешелүү, долбоорго эмес, экөөңөрдүн келечегиңерге, сага эмне жагат, кандай болушун каалайсың деп бири-бириңерге болгон интерес болот го, кызыгуу. Ошол тема жөнүндө олуттуу сүйлөшүүлөр, суроолор болдубу деген суроону бергиси келет. Ооба, албетте ушундай деп айтсаң болот. Ушул суроого точно түшүндүм. Мындай сөздөрдөн сүйлөштүк. Сага эмне жагат десем, бул айтат. Мага эмне жагат десем, бул мага айтат дегендечи. Бунун жаккан нерселерин мен алып берейин. Ошондой эле азыр деле ошо чото могул жагым сайышып атат, карасаң. Могул жеңим үчүн карачы. Жеңим үчүн. Ошо. Шындыгыңгур дейт го. Биздин кийимибиздин өңүндөй еще мындай. Эркекпеди ал жакта турат. Жок. Ушундай шоколадты жакшы көрөт. Еще менин дагы бир белегим бар болчу. Алып келе калайын. Болчалар. Биздин Арген бүгүн башкача го. Буну берерден алдын да бир сөз айтып кетейин. Айтурган өзү мөмө жемишти жакшы көрөт да. Ошондуктан мандаринден букет жасап келдим. Ой, баракелла. Ой. Өтө сон керемет жарашат экен. Мандаринден букет. Өтө өзгөчө болуп тур эле. Баракелла. Айтурганга кандай шоколад жагат экенин билет экен. Шоколадын да жактырганын билем, кандай тамак жактырганын да билем. Кандай тамак жактырат? Кандай? Мындай кылбайлыбы? Экөөңөр бири-бириңер жөнүндө 5 факт айтпайсыңарбы? Эмнелер жагат, Канчалык деңгээлде билишиптир билели? Сыракей жок. Кокой десе. Именно мөмө жемишти жакшы көрөт биринчиден. Анан лагманды жакшы көрөт. Тамактанчы. Кайсы жыл мезгилин жакшы? Жыл мезгилинен
күзүн жакшы көрөт го дейм. Күзбү? Анткени күздө мага жолукту дебесиңби? Күзүндө биз жолуктук мына. Светтен ак светти жакшы көрөт. Да бирөөсү. Анан жана мени жакшы көрүшүм билбейм, бирок көңүлү бар деп коем. 5 фактан турабы айтырган? Топтора тапты. Кезек айтырганда. Аргенге эмнелер жагат? Кандай тамак? Суроолор барбы? Кандай тамак жакшы көрөт? Мантыны жакшы көрөт. Туура барген? Сүйүктүү тамагы манты. Кайсыл өңдү жакшы көрөт? Өңдөн кара көк жакшы көрөт. Ошондойбу? Бул көкпү? Мындай синий цвет бар го, ошону анан кара түс жакшы көрөт. Кандай суроолор бар эле? Кайсы мезгил? Жыл мезгили. Кыш, карды жакшы көрөт экен мындай. Аябай жаап, мындай аябай жаап аткан учурду жакшы көрөт. Анан дагы негизичи бул бийлеп, монтип аябай шаңдуу монтип жүрөт го, өзүн алып барыпчы, бирок чын-чынына келгенде Арген тынчтыкты жакшы көрөт. Тынч акыбалды. Бийлегенди да жакшы көрөт. Ооба, бийлеген жакшы көрөт. Мындай өзүнчө могу биякта элдердин алдында же катышуучулардын алдында эле шаңдуу болуп жүрө берем, бирок өзүм жалгыз калгым келет. Бир комнатада өзүм жалгыз, свет өчүргөн капкараңгы. Өзүмчө ошол жерде ойлонуп отура бергим келет да. Баракелде. Ошондо 5 факт болду, 5 тең туура болдубу? Арген? Ооба, туура тапты, жакшы. Кол чап коюңуздар. Азырынча 5 факттын туура. Саламатсыздарбы? Арген мырза, сизге суроо бергим келип жатат. Негизи келечекте балким эгер буйруса болуп калса, айтурган айымды келечекте кандай жубай боло алат деп элестетесиз? Деги эле өзүңүздүн келечектеги жубайыңызды кандай айым элестетесиз? Айтурган айымды кандай жубай катары элестетесиз дедиңиз. Айтурган айымды мындай поддержка берип, көзүнөчү колдоо көрсөтүп турган, дайыма сен жакшысың, сен мындайсың деп ошентип тургандай эле элестетем да. Сүрөп турган, ооба. Эгерде мен мисалы экөөбүз болуп калсак да, айтышка деп келсем. Айтышка деп келсем, бул мени кел деп жылуу мамиле кылып, кел үстүмдөгү костюмдарымды чечип, сон тамак кылып кел экөөбүз жейбиз, сени жебей күтүп турам дегенде ол мамиледе элестетем да менчи. Туура. Өтө керемет. Анын бардыгын Кудай буйруса алдыда сиздердин мамилеңиздер кайсыл тарапка уланат, кандай жубай, кандай жолдош болосуздар, анын баарын убакыт менен чогуу байкайлыбыз дейли. Азырынча жакшы ниет менен экөөнүн ортосунда бардыгы жакшы экен, бир шаңдуу кол чап коелучу. Жана биздин катарыбызга узаталы, келиңиз. Та бир суроом бар. Сөз калдыбы? Анан бизди колдоп, бизге колдоо жазып аткан көрөрмандарга да салым жолдоп коелу. Ай, баракелде. Келиңиздер анда. Катарыбыздан орун алабыз. Шаңдуураак кол чап туралы. Биздин сүйүктүү теле көрүүчүлөр жана биздин көрөрмандар, сиздер үчүн дагы биз үчүн дагы жагымдуу кездердин бири болуп турган учуру, анткени биздин куттуу студиябызга кезектеги кадамын таштап биздин кезектеги талапкер келди. Тосолобуз! Шаңдуураак кол чаппасак чыкпайт окшойт я.
Орындуктардан орун алсак болот катышуучулар. Саламатсызбы? Жакшы келип алдыңызбы? Кош келдиңиз. Саламатчылык. Рахмат. Кош келдим. Баарыңыздарга кутман күн. Өзүм жөнүндө айта кетсем, менин атым Мадина. 26 жаштамын. Талас областынан болом. Аракелде. Кесибиңиз, үй бүлөңүздө канча бир туугансыз? Кесибим боюнча инфопродюсер болуп иштейм. Азыркы учурда жана ошондой эле Турция менен баягы товарный бизнес. Жеке ишкерсиз. Баракелде. Үй бүлөдө 5 бир тууганбыз. Мен 4-сүмүн. Баракелде. Биздин берүүнү көптөн бери эле көрөсүзбү? Негизи биринчи сезондон баштап эле көрөм. Кызыккам. Бирок өзүм келип калам деп ойлогон эмесмин. Демек биздин бул мырза сиздин бул жакка кадам басып келишиңизге себепкер болду, э? Албетте. Кандай сөздөр менен сүрөттөмөксүз? Ал мырза өтө жөнөкөй экен. Мен мурда көргөм. Бир жолу бир иш чарада. Жана ошондой эле баягы сиздердин проектти көрүп жүргөндүктөн сырттан билем да. Инстаграм баарын карап кызыгам. Баракелде, кол чалып коелу. Мерим? Саламатсызбы? Мен ойлоп атам, Эсенбек мырзага келди го деп. Саламатсызбы? Менин да оюм Эсенбек мырзага келди. Сөздү узартпай эле Эсенбек байкени чыгарып отургузуп койбойлу деле. Ооба, Эсенбек байке келди го деп ойлойм. Неге дегенде кирип келгенде эле бир башкача күлүп кызарып кетти да, Эсенбек байкеге деп ойлоп атам. Саламатсызбы? Кош келипсиз, Мадина айым. Мен Мунарбекке келди го дейм да. Отуруп атканда да Мунарбекти бир сыйра карады да. Нурлан? Мен да ойлоп атам, Мунарбек, Эсенбек. Бекмамбет деп ойлоп атам мен. Рахмат. Бул жакта кандай божомолдор бар? Мен ойлойм, Нурлан байке келди окшойт деп. Себеби көбүнчөсү талапкерлер келгенде Нурлан байкени жөнөкөй деп айтышат да. Рахмат. Дагы? Мен ойлоп атам Нурлан байкеге го деп. Рахмат. Эсенбек. Анар. Саламатсызбы? Аябай жаркылдаган кыз экенсиз. Нур чачырап эле келди го. Мен ойлойм Эсенбек байкеге келди деп. Божомолдор болдубу же барбы? Болду. Анда өзүнөн угайлы, э? Ооба. Кимге келдиңиз? Ал мырзанын аты Нурлан. Ай баракелде. Ошол жерден бир бийлеп койбойсуз. Болду, келербиз. Мындай жаркыраган. Абдан сүйүнүп турам. Көптөн бери жалгыз отургам негизи. Кубанычтамын мени тандап келгениңизге. Суроолоруңуз болсо бере бериңиз. Даярбыз. Мен сизге суроом деле жок негизи. Анткени баягы баракчаңызды карап бардыгын эле билем. Кайсыл жактан болосуз, канча бир туугансыз дегендей. Сиздин сурооңуз болсо? Менин кайсы сапаттарымды жактырып келдиңиз, дагы кандай? Баягы адамды көрүп келет да. Ошо жөнүндө айта кетсеңиз. Мен негизи Нурлан мырзаны бир иш чарадан көргөм. Анан ал жакта да ушундай выступать этип, баягы сүрдөйсүң го? Ошончо публикага чыкканда ошондо ошончо адамда ошо Нурлан байке колдоп атты да, кол чаап, давай ты сможешь деген сыяктуучу. Тааныша элек болчуңарбы ал кезде? Негизи мени тааныбайт. Мен иш чарада таанышкан жоксуңар, жөн эле көрүшүп калдыңарбы? Жөн эле көрүштүк, тааныбайм. Анткени баягы мен билем да, бул проекттин өзүнүн тартиптери бар. Сыртта таанышуу болбойт экенин билип, анан ошондуктан смелая болуп бияка келдим. Баракелде. Келген кадамыңызга гүл бүтсүн дейли. Анан Нурлан мырзанын талаптарын көргөнсүз да, баарын эле төпкөлейм деп ойлоп келдиңизби? Талаптарын көргөм, талаптарын сыйлайм, бирок талаптан тышкары дагы нерселерим болушу мүмкүн. Талабына ылайык келбей кала турчу дагы нерселер бар. Мүмкүн. Мурун сүйлөшкөн жигитиңиз болду беле же бир сүйгөн адамыңыз болду беле? Отношения
отношения кылса. Мамиле куруп көрдүңүз беле? Негизи бул нерсе баары бир билинет, айта берейин. Ачык айтыш керек. Ошондуктан мен мурда турмуш кургам. Ошол тартип бар экенин билем, бирок ошентсе да балам бар. Бир балаңыз бар. 2 балам бар. Эти периштенин апасы. Турмушка эрте чыккан окшойсуз, канча жашыңызда чыктыңыз эле? 19 жашымда чыккам. Эмне мынча эрте? Негизи буну баягы ошибка, кыргызча эмне деп коет эле? Ошибка деп ойлобойм. Бул болгону бир опыт болду. Ал кетти. Мындан ары жашоомду улантайын деген оюм бар. Канча жыл болду 2 жолго түшкөнүңүздөргө? 5 жыл. Демек даяр болуп калыпсыз жаңы мамилеге. Уже балдарымды баягы школдо окуйт, мектепте. Ошондуктан 2025-жылы жалаң өзүмө убакыт бөлөйүн деп чечтим. Рахмат. Негизи барыңыздарга белгилүү болгондой, биз талапкердин талабына ылайык гана келген талапкерлерди, катышуучунун талабына ылайык келген гана талапкерлерди кабыл алабыз. Эрежебиз боюнча барыңыздарга белгилүү, бирок биздин бул талапкерибиз мындай өтө баягы сураныч менен кайрылды. Ал жагы мен өз жоопкерчилигиме алайын, мага бир мүмкүнчүлүк берип көрүңүздөр. Мен буга чейин сырттан гана көрүп жүрсөм, мындай жашоодон да көрүп, сиздердин эрежеңиздерди билем дейт, жакын барып таанышып, анткенге сиздердин эрежеңиздерге туура келбегендиктен бир мүмкүнчүлүк берүүнү суранганын биз четке каккан жокпуз, мүмкүнчүлүктү берүүнү туура көрдүк. 2 жоопко тең туура болуп келдиңиз да негизи. Даяр болуп деген. Чынын айтсам, ооба. Анткени мен отказдан коркпойм. Өзүмө ишенген эле кызмын десем болот. Негизи ал нерсени чоң баягы проблема деп эсептебейм. Андан соң. Эми алпар катышуучулар сурооңорду бербейсиңерби? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Жакшы мырзаны тандап келдиңиз. Суроом экөөңүздөрдүн мамилеңиздерге эмес, сиз Алма Бийкешти жакшы тааныйсызбы? Экөөңүз тааныштык барбы деген? Ооба, Алма менен жанагындай иш чараларда көрүшүп турам. Жакшы. Дагы суроо барбы? Саламатсызбы? Адин айым, кош келипсиз. Сиз келгенде кадимкидей студия жаркырап кетти. Жакшынакай айым экенсиз. Аны жаркыратып, мына Нурлан байке да аябай мындай башкача боло түштү да, негизичи. Күткөн адамын мындай. Сүп кеттиңиз, Анан келген кадамыңызга гүл бүтсүн. Аябай кубанычтабыз. Нурлан байке да экөөбүз аябай көп мындай сырттан көп барлашабыз да. Мындай жашоо турмуш, үй бүлө тууралуу өтө көп сүйлөшөбүз. Нурлан байке да айтып калчу, талаптарымды өзгөртсөмбү, ушинтсем жүрө беремби деп бул айтып калчу да, негизичи. Анан кыргызда дагы бир жакшы сөз бар да. Атка бергиз кунам бар, кызга бергиз жубам бар дейт да. Мен чоң деле проблема деп эсептебейм. Эң негизгиси мындай жүрөгүңүздөр каалап турса, ал нерсени мындай сыртка эле чыгарып коюп, мына мамиле кылсаңыздар жакшы болот го деп ойлойм да, ал нерсени унутуп деле. Нурлан байке өтө сонун мындай айым келди. Эми колдон чыгарбаңыз, жок дебей бошуңуз керек деп ойлойм. Бир сүйлөшүп көрүшүңүздү суранам. Рахмат. Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз, Адина. Рахмат. Адина деген ыр бар го. Бактияр байкебиздин ошол сонун жарашат экен. Негизи бул сонун чечкимдүүлүк деп ойлойм. Көп эркектер деле мындай чечкимдүү боло албайт го дейм да. Демек мыкты айым деп ишенем. Жанагындай 2 жоопко тең даяр болуп келгендиктен ойлойм да, чечкимдүү адамдар албетте коркот отказдан, бирок катадан көрө өкүнүүдөн караганы ката кылуу дагыра жакшы деп ойлойм да. Анткени биз ойлойм, акыркы күнүбүздө биз ойлобойбуз да, мен эмне ката кылдым деп эмес, мону кылалбай калгам, ошол кезде мен кылсам аттиң дегенден коркобуз деп, бул жаман нерсе деп ойлойм. Ошондуктан өтө чечкимдүү кадам экен. Жана буюрса жакшы натыйжа менен бүтөт деп ишенем. Рахмат. Рахмат. Саламатсызбы? Мадина же Адина? Адина. Адина. Сиз катышуучулардын арасынан Нурлан байкеге эле деп келдиңизби же мурда дагы бир жазып калды деп бир аз илмиштер болуп атам да? Мурда негизи башында айтып өткөндөй эле мен бияка келем деп такыр ойлогон эмесмин.
Нурлан мырзага эле келдим. Мурда жазып көргөн эмесмин. Ошол иш чарадан көргөндө бир кандайдыр бир ошончо көп элдин арасынан өзгөчө болуп көзгө көрүнүп атты колдоосу деди да, ал кандай колдоо болчу? Өзгөчө бир жүрөккө тыз деген нерсе болду беле? Жо, мен эмеден адашпасам мастер класс болуш керек, иш чарадан болуш керек. Жок, эми баягы алманыкына барганбыз. Ошондо алмага кол чаап мен өзүмчө эле отургам. Билбейм, алма ошондо выступление кылган негизи. Алма көбүнчө сүйлөп ошол жерден, анан алманын ар бир сөзүнө маани берип, аябай отурдум да. Ойлонуп отурдум, чындап эле мотивация алса болот турбайбы деп мындай. Чын эле ошол жерден чыгып, мындай өзүмө дух бергем да. Действительно жашоо бар турбайбы депчи. Сага да рахмат. Ошо негизи мен алма гүлгө поддержка кылып отургам, кол чаап. Эсиңизде бар да, көрдүңүз, сүйлөптүр, выступать этиптир, Ооба, Адина бир эле жолу сүйлөдү го дейм, ошондо көргөнүм боюнча, анан продюсер болуппу, колдоп жүргөн да, ары бери жүргөн, бирок мен көп деле көңүл бурбаптырмын негизи. Бирок тандап келиңизге сүйүнүп атам. Күткөн эмесмин да негизи. Аракелде. Мен суроом Нурлан байкеге. Өткөндө Динара айым менен бир эме болгон болчу да, ортоңордо бир нерсе барбы дегенде, жок, мен талаптарыма жооп бербейт деген болгонсуз да. Анан азыр талаптарыңызды өзгөртөсүзбү, кандай кыласыз? Неги сиздин талаптарыңызда мурда турмуш көрбөгөн кыздар эле да. Аны эми талаптарыңызды өзгөртөсүзбү, кандай кыласыз? Негизи ушул суроо жаман жүрөктө өйүп келген да. Анан мен да өзүм ойлонуп жүргөм. Бүт эле жазат. Анан сырттан таашпайлы, анан маска кийип барсам болобу деп эле ушу келе албагандар экен да, бүт элечи. Анан Адинага дагы аябай ыраазы болуп турганым, баягы ичимен ойлонуп кеттим да. Эмнеге баягы балдары бар же турмуштан адашса, может, ар кандай адашышы мүмкүн, өзүнөн кетпесе дагычы. Анан сөйлөшүп көрсөк, может, кандай болот деген да ойлор кетти негизи. Талабымды бир аз өзгөртсөмбү деген ой кетип калды азыр ушул жерден турупчу. Баракелде. Нурлан байке, сырттан жазат деп атпайсызбы? Баарыбызга эле негизи жазат экен да. Барам, сизге барам деп. Бирок бияка батынып келиш дагы. Ошо батынып келип, чындап эле баягы жакшы көргөн сезимин билгискенде мен аябай ыраазы болуп атам. Андайлар көп экен, келе албайт экен чындап эле. Сөз менен айткандар бизге болбойт да негизи. Анан сырттан айтам, сөйлөшкөнгө болбойт, келгиле депчи. Ошон үчүн дагы бир жолу рахмат айтайынчы. Сөз менен айткандар өтө көп экен, бирок иш жүзүндө кылгандар аз да. Иш жүзүндө ушундай батынып келип аткандан кийин билбейм эми. Айрыкча кыз киши үчүн мындай кадам таштоо, ойду ойлонуп, ары болуп, бери болуп атынан кийин чечкиндүүлүккө келген болушуңуз керек. Негизи эле ушул темага кандай карайсыздар? Эми мырзалардын арасында жанагы канча турмуш көрсө же канча баласы болсо деле баягы турмушка чыга элек кызды алып үйлөнгүп, баш кошуп, жашнакай жашап кеткен учурлар көп эле кездешет да, менин билгенименчи. Анан бирок тескеринче болуп, бүгүнкүдөй болгондо бир аз ойлонуп болуп же суроо жаратып ушундай болуп калган учурлар болот да. Кандай көз караштасыздар негизи? Негизи эле ушундай вопростарма вот кечээ күнү эле ушундай бир вопрос келди бир мырзадан. Мага жазып жүргөн болчу, анан мен эми сыйлап жазган болчумун да, ушундай редакция номер ушулга кайрылыңыздар десем, мага таанып калды да. Эмнеге сен деген тиги турмуш көрбөгөн баланы издеп жүрөт окшойсуң, сен деле турмуш көрбөдүң беле депчи. Анан менде мындай ой калды да, эмнеге мен бир турмуштан жаңылсам эле, мен сөзсүз бир ажырашкан бирөөгө тийишим керекпи же эми сөзсүз эле ошондой эмес да, туурабы? Может, мен бактым турмуш көрбөгөн балада, может, мен бактым 2-3 турмуштан жаңылган мырзада да. Аны билбейбиз да, биз сезимибиз кандай адамга ойгонсо, ошол адам менен бактылуу болууга биз ар кимибиз татыктуубуз деп ойлойм да. Ошон үчүн мындай негизи эле бизде кыргыздарда ушундай мындай намыстуулук дейинби, эркектерде ушундай бар экен да. Турмуш көргөн болсо, жок, мен турмуш көрө элекмин, мен турмуш көрө элек кыз алышым керек деген көп болот экен да. Анан эмнеге ошол, эмнеден улам силерде чыгат ушулчу? Вопрос да ошолчу. А бизде мындай кыздарда өткөндө ушундай сөз болуп кетти. Кыздар, силер өзүңөр көндүрүп койбодуңарбы депчи. Силер өзүңөр тиги ажырашканга деле тие берем деп өзүңөр көндүрүп койдуңар. Ошон үчүн бизде ал нерсе нормалдуу болуп калды дагы, а кыздарга ал нерсе нормалдуу эмес деген дагы сөз болгон бизде эфирден тышкары. Анан ошого мен мырзаларга суроо бергим келип атат да, эмнеге депчи. Мен да айта кетейинчи, ал ар бир адамдын өзүнүн түшүнүгүнөн да.
баласы барбы же баласы жокпу, адамдын жүрөгүн тандаш керек да эң биринчичи. Мага деле, например, кыздар жазат, 3 балам бар десем, сразу артка секирет да. Например, ошентпей, адамдын жүрөгүн тандаш керек. Мен деле азыр баласы бар же баласы жок кыз дебейм, мен азыр кыздын жүрөгүн тандайм да, Кудай буйрсачы. Ошон үчүн адамдын өзүн тандаш керек. Сиздин Гүлназ айым, сиздин сурооңузга да бир жооп бере кетсем, бул жерде биз баягы эмне себептен ушундай болуп кетип атат деп атпайсызбы? Бул жерде баягы үй бүлөнүн ажырашына бул бир гана адам себепчи болбойт да. Таяктын эки башы бар деп коет эмеспи? Эки адам бири-бири менен пикир келишпестиктен келип чыгып, баягы бири-бири менен түшүнбөстүк, 1 жыл жашайбы, 5 жыл жашайбы, ошого чейин адам бири-бири менен бирин-бири таануу деген нерседен өтөт да. Бирок бул жерде баягы ажырашпады дегенде бул жерде эң бир нерсени айтып баса белгилеп кетчү нерсе сезим, жакшы көрүү. Ажыраштыбы, ажырашпады, эсли биз адамбыз, бирок мындай болуш керек деп биз кандайдыр бир деңгээлде маңдайыбызга сүрөт тартып алабыз, адам сүрөтүн. Бирок чын-чынына келгенде жашоодо жүрөгүң тандадыбы, бири-бириңе келиштиби, баягы жылдыз келишет деп коет го. Бири-бириңе жылдызың келишип калса, анда эч кандай жанагындай талап, салап деген бизде бул болгон нерсе ошол жерде калып кетет. Ашып кетүүгө бул ар бир адамдын духу жетет. Айдананын сөзүнө да кошула кетейин деп атам эле. Турмушка чыккан айымдар, негизи силер бойдокко тийишеңер болуп, эмнеге болбойт да, мисалы үчүнчү. Мен деле ошол нерсени колдойм да. Турмушка чыккан кыздар деле, турмуш курган эркектер деле бойдок кызды алса боло берет. Анын эмнеси бар экен? Главный көңүл туура келиш керек. Адам баягы бири-бирин табышсачы, ошо эч нерсе көрүнбөй аткан да, чын элечи. Нурлан өзү мындай бала кыял мындай меме да. Анан азыркы ушул ситуацияга өзүңдүн көзүң жетип атабы? Сен азыр талаптарыңды өзгөрттүм деп атпайсыңбы? Азыр адина болбой калса дагы кийин 2 балалуу, 3 балалуулар келе берсе, принимать эте бересиңби? Ушундай суроо берейин деп атам эле сага. Жок, эми да, Мунарбек, талаптарымды өзгөртүп, сүйлөшүп көрөйүн. Может, туура келип, жылдызыбыз келип калса, мен дальше кетем. Ошол эле да, ошону эле айтып атам мен. Сүйлөшүп көрүш керек экен адам менен. Ушул учурга байланыштуу талабымды өзгөртүп турсам деген ой келди дейт. Талабымды өзгөртүп, сүйлөшүп көрөйүн. Болуп кетсе үйлөнүп кеткенге дайырмын, конечно. Болбой калса кайра мурунку талабыңа келесиң. Ал жагын көрө жатабыз эми. Ал жагы сурабойдон кала турсун. Чукуп отура берсек, чукуп отура беребиз да. Шайырбек. Аябай жакшы нерсени айттыңыз. Мен өз ыр менен сүйлөйм го. Дагы бир ыр бар экен да, 4 сап. Кыздар калды баркталбай, ойлор эч жакталбай. Карарып заман баратат, кыз эркеги такталбай дейт да. Бул эмнеге айттым? Ажырашса, эркек адам күнөөлүү эмес экен да. Аялды күнөөлүү кылып коет экенбиз толук түрдөчү. Ал кимден экени маанилүү эмес, ажыраштыбы, аял күнөөлүү деген түшүнүк калыптанып калыптыр да. Жок, ал мүмкүн эмес да. Бир тараптуу болбойт да. Голос шапалак чапканда да бир колдон чыкпайт го, 2 колдон чыгат. Андыктан Нурлан мырза, мүмкүнчүлүктү бериңиз, талабыңызды өзгөртүңүз. Эми жан дүйнөсүн билбейбиз го. Мал алас, малдын аласы сыртында, адам аласы ичинде дейт го. Андыктан жакшыраак таанып көрүңүз, Баракелде. Анда сиздин акыркы жообуңузду угайлы. Ооба, жана 2 жоопко тең даяр болуп келгем деп айтты. Адина бикеч кечиресиз. Кабыл ала албайм деп айта албайм. Адина жүрөктөр башкача болуп кеттиби? Баракелде. Келиңиздер анда шаңдуу кол чабар менен биздин 2 жашты катарыбызга эле отургузбайлыбы, Биз ушундай Жашнакай Манай менен бүгүнкү биздин берүүбүздү андан ары карай улантууга даярбыз. Өткөнкү чыгарылыштарда жалпыңыздар күбө болгондой, биздин эң мындай интеллигент деп койсок болот, катышуучуларыбыздын бири Шайырбек мырзага дал өзүндөй мугалим, мугалим талапкер келген болчу. Арадан 1 жума убакыт өттү. Мамилеңиздер кандай уланып жатат деген суроо менен кайрылгыбыз келип турат сиздерге. Ооба,
келгенден бери 2 жолу жолуктук. Бири-бирибизди билүүгө аракет кылып атабыз мүмкүн болушунча. Кайсыл жерлерибиз туура келет, кайсыл жерлерибиз туура келбейт. Ошол аракеттебиз. Анан кичине жумуштар чыгып бул жак ошко кетти. Ошондон бери бир аз байланыш үзүлүп, дагы да билүүгө аракет кылабыз калганына. Бегайым бүгүн Оштон келдиңиз, кайра? Ооба, бүгүн кайра Оштон келдим. Атайын теле берүү, биздин теле берүү үчүн. Кол чап коюңуздарчы бир. Ооба, биздин таанышуу уланууда. Анткени биз бири-бирибизди дагы жакындан билишибиз керек экен. Бири-бирибизге ачылып. Шайырбек мырза боюнча айта кетсем, Шайырбек мырза мен ойлогондой эле мырза болуп чыкты деп айтсам болот. Өзгөчө айта кетчү нерсе, Шайырбек мырзанын аял затына кыздарга аяр мамиле жасаганы мага абдан жакты. Менин көңүлүмдү карап, сага эмне жагат, кандай кылалы, кантсе дагы мени биринчи орунга коюп, мени сыйлап, менин оюмду сыйлаганы абдан жакты. Ошол азыркы учурда баарлашып, сүйлөшүп, бири-бирибизди билип жатабыз. Баракелде. Биздин Шайырбек мырза жөнүндө өтө сонун сөздөр айттыңыз. Биз да ошондой эле деп күткөнбүз. Сизгечи талапкериңиз кандай? Сиздин талаптарыңызга канчалык деңгээлде жооп берет экен? Жактыбы? Аябай жакшы. Мындай болду да, мындай болуп калды. Жолугалы деп калды, анан макул дедим. Анан местаны мен айтам деп бир кафени ойлонуп аткам да. Бул жак мына жерге келсеңиз деди. Барсам, мечит экен да, централдый мечитчи. Мындай жүрөктө бир өзгөчө бир нерсе пайда болду да. Анан ошол эмне болуп кетет экен деппи? Жок, анткени мечитке бир эле максатта барчу эле экөөдө. Ошол намаз учур болуп калган турбайбы? Ошого ошол убакытты ошол жака турлаптыр да. Анан ал жерде чыгып сүйлөшүп отурдук, аябай баарлаштык. Ошол мындан аркысы дагы аябай жакшы айым экен. Мындай баягы Кыргызда эркектин ролу алдыда болот го. Дайым азыр көпчүлүк учурда эркектер кагылып калып атпайбы? Бул айымда андай нерсе жок экен да. Сөзсүз эркек алдыда болуш керек. Ар бир мындай майда нерсени да көңүл бурат экен. Аябай мындай ошонусун өзгөчө баа бердим. Ошо эркек адамды өзгөчө сыйлайт экен. Баракелде. Кыр акылыгы бар экен да. Сиздер менен аралашып, чогуу жүргөн учурлар болдубу биздин жаңы талапкер менен? Айт турган. Эч кандай байланыш көрбөй элемин да, азыр жөн эле убакытты созуп атабыз. Эми мен айтсам азыр Мунарбек баш этпеш керек, сен өзүңдү билип ал дечи. Бирок мен мындай Шайыр мырзаны талаптарын көп угам да, ар бир катышуучунун өзүнүн ой пикирин угуп мындай келем да азыркы күнгө чейинчи. Анан Шайыр менен экөөбүз теңбиз, классташпыз. Анан талаптарын билем, кыял ой максаттарын билем. Анан кыз сизге ылайык келбейчүдөй сезилет да мага. Эртерээк токтотсоңуз, убакытын албай. Менин жеке оюм, анан эми чечим силерден албетте. Ар бириңиздер өзүңүздөрдүн жеке оюңуздарды айтканга толук түрдө акыллысыздар. Чечим албетте өздөрү тараптан болот. Мен дагы Шайырбек мырзалар менен пока аралашып көрө элекпиз, анан бирок мага сырттан караганда как будто мындай жактырбагандай сезилип атат да. Кимисе? Шайырбек мырза как будто. Негизи эле балким айымды билбейм, бирок Шайырбек мырза жактырбагандай болуп атат да. Менин оюмча да ушундай болот. Шайырбек мындай өзү айта албай эле, Шайырбек да мындай ачык бетке айта албайт да. Айымдардын көңүлүн карайт деп атпайбы, аял кишини аябай назик карайт деп атпайбы. Анан ошон үчүн дагы Шайырбек мындай айта албай атат да, жактырдым же жактырбадым депчи. Азыр жөн койсоңор Шайырбек бир жума деле мактап жүрө берет да. Ооба, негизи Шайыр мырза мындай аял кишиге аябай аябырмай мамиле жасаганга аракет кылат да, мындай катуу сүйлөй албайт.
көзүн карап, анан кийин мындай аял кишини өтө орду башкача кылып эме кылат да. Анан ошону аябай баалайм мен чындап эле. Азыр болгону сый эле урмат көрсөтүп жатат окшойт. Эч кандай сезим экөөң ортоңдо байланыш жок. Рахмат. Мен ойлоп атам да, Шайырбек мырза менен Бегайымдын эмеси жашоого болгон көз караштары такыр башка депчи. Себеби биз Шайырбек менен көп уже катышып калдык да, эми чогуу жүрүп калдык. Анан мен оюмча Шайырбекке мындай более веселая такая, ушундай кыздар болот го. Ооба, шаңдуу кыздар керек деп ойлойм да. Себеби бул кичине оор басырыктуу Шайырбек, мындай кээ бир жерден шаңдуу, бирок көбүнчө оор басырыктуу да. Анан кийин өзүнүн айтып калышынча ошо шайырдуу шаңдуу кыздар керек буга. Анан экөө келишпей калат го деп ойлойм да. Ошо мен да толук айта кетпесем болбой калышат. Шайырбек негизи мындай өзү билбесе дагы, көрбөсө дагы бир нерсеге мындай тез көнөт экен да. Тез үйрөнөт экен да мындай. Анан чын эле мындай Шайырбекке шайыр кыз керек го дейм да мындай. Шайыр жүр бияка, шайыр жүр тияка дей турганчы. Азыр Шайырбек Бегимай деле жетелеп кетсе кете берет да. Качан токтоп калмайчачы. Ошон үчүн Шайырбек айтат элем, айт ичиңде оюңду, өзүңдү өзүң кыйнабай. Мындай ачыгын айт. Биз деле сыйлайбыз аялдарды, биз деле урматтайбыз. Эми кечки урматтап отура бергенде болбойт да. Ооба, мен дагы кошулам. Негизи аябай эле экөөбүздүн сонун адамдар экен, бирок бүт нерсени мындай реалдуу эле караш керек деп ойлойм. Шайыр мырзадан да сурадым, кандай экен, чайга чыктыңарбы деп. Аябай мага аябай кызык болду да. Ооба, жакшы айым экен, мага жакты, бирок түнткөн мындай сүйлөшсөм мындай суроо жооп болот кандай болду, мындай интервьюдай болгондой болду. Мага бир аз мындай ачыгыраак, шайырраак кыз болсо жакшы болмок. Бирок эми көнүшөсүңөр десем, билбейм деп ошентип бир аз мындай кыжалат болгондой болду да. Анткени мындай четке каккандан деле коркуп атты, бирөөдүн сезимин деп катуу тийип аламбы деп. Ошондуктан бул жакта деле мен досторго кошулам. Анткени бул жакта мындай сый эле болуп атат го дейм да. Мындай сезим жана мындай кызыгуу болгон жок го дейм да, менимче, жеке оюм. Рахмат оюңузга. Мен де биякта балдардын баарына эле мен да кошулат элем. Сүйлөшүп алгандай. Себеп дегенде жок, сүйлөшкөндө эмес, бирок мындай эме да. Өз жаныңдагы мындай жан шеригиң десек болот, мындай жубуң мындай ачык болсо сен да ачыласың да. Сен жаныңдагы адамың мындай түнт болуп турса, өзүң да кыйналып кетесиң да. Андыктан эгер өзүңдү кыйнабай болот турган болсо, дароо эле айтпайсыңбы? Шайырбек. Менимче ал сен адамды мындай аябап атасың да, айым депчи. Анан ушинтип канчага чейин жүрөсүң? Тилек мырза, антип мен ойлойм, аябай адашасыз. Эч кандай түнт деп айта албайм мен айымды. Болгон токтоо мүнөз да булчу. Ар бир адамдын өзүнүн мүнөзү бар. Түнт деп айтканыңыз өтө туура эмес. Анан ар бир эле мырзага багы шайыр кыздар жагы берет деген да ойдон. Жагы бербейт. Бул айымда дагы ушул турушу менен аябай эметип кеттим окшойт. Болгон бул айымдын өзүнүн мындай жүрүм туруму ушундай да, өзүнүн мүнөзү ушундай. Анан кийин ошону эле айтып атабыз да, сиз катуу кабыл албаңыз, баягы экөөңөрдү болгон түгөй катары эле көрө албай жатабыз. Сизди жамандаган оюбуз жок эч кандай. Мен да өзүм жеке оюмду эле айтып кеттим, башкалар дагы. Анан сизди эч кандай түнт деп мындай жаман кабыл албаңыз. Жок, түнт дегенде эле негизи мындай жаман деген сапат эмес, мындай токтоо мүнөз дегенге окшош да, мындай көп сүйлөгөндө жактырбаган, көп күлгөндө жактырбаган токтоо мүнөз деген сыяктуу. Чындап келгенде аябай илимдүү, билимдүү кыз экен, мыкты деңгээлдечи, өзүнүн аябай. Балким Шайырбек мырзага ушундай кыздар жагаттыр, аны алдыда аз өзүнөн угабыз. Бул жерден биз баягы сырттан карап барыбыз, оюбуз бир жерден чыгып атпайбы? Бирок бул жерден айта кете турган болсок, ар бир адамдын өзүнүн жүрүм туруму, мүнөз, колук мүнөзү менен өзү менен баалуу, ошондой жаралган. Бул жерден шашып жыйынтык чыгаруунун кажети жок деп ойлоп атам. Баягы Шайырбек деле бир нерсе мындай өткөрө турган бала эмес, баардык нерсени убакыт менен акырын чечип, жакындан таанышып көрөйүн деген ниетте болуш керек. Баягы кызды сыйлаганы туура, бирок баягы чечимди туура чыгарайын деген ниетте жүрөт. Мен азыр Айтургандын сүйлөгөнүнө караганда мындай байкап көрсөм, Айтурган да башында келгенде ушул кыздай болчу да. Аябай мындай аз сүйлөгөн, аябай мындай токтоо мүнөз болчу да. Азыр барган сайын ачылып эле баратат, чото. Ачылып эле барат. Ушул тема как раз токтоло кетейинчи. Негизи көптөр айтат да, мындай
сен келип алып эле ачылып кеттиң бияка депчи. Мен чыныгы жүзүм азыркыда азыр кандай болсом, өзүмдү кандай алып жүрсөм, мен өзүм жашоодо ушундай кызмын. Болгону мен жаңы келгенде Мунарбек мырза, келе калып эле эмне сүйлөшүм керек эле да. Мындан ары ачылып кетпейби акыры? Сразу эле мынтип сүйлөшүп, баары менен аралашып, мынтип деп мындай андай тема болгон эмес. Биз болгону чай ичүү үстүндө эле мындай эле болгон болчу да. Анан жашоодо ким кандай экенин аралашып жүргөндө камерадан сырткары билинет да. Биз уже камерадан сырткары өзүн алып жүргөн мүнөзүн айтып атабыз. А мен негизи жашоодо өзүм ачык эле алып жүргөн, мындай оюмду толук жеткире алган бышык эле кызмын. Понятно? Рахмат. Мен да айта кетейинчи оюмду. Эми шайыр азыр улантам деп атпайбы? Таанышып көрөм депчи. Буларга бир аз убакыт бериш керек. Азыр өзүнөн угабыз. Отказ кыла элек да. Айта элек азыр өзүнөн угабыз, Ооба. Негизи жанагы кыздардын деле табити бар го, Мунарбек. Кыздардын дейин да. Табити бар го. Ошол сыяктуу балдардын деле жана кыздарга ар түрлүү, ар кызга ар кандай жигиттер жагат. Бирөөгө мындай баягы мындай строгий деп коебуз го, мындай отур, тур дегендер жагат. Бирөөгө көтөрмөлөп тургандар жагат, жумшак. Ошол сыңар эле балдардын да өзүнүн ар кимдин ар кандай табити бар деп ойлойм да. Анан ошого жараша, ошо ылайык келсе, ошого жараша жар тандайт. Анан мен байкашымча, баягы жар тандап, жар кылып алууга келгенде баягы токтоо мүнөздөрдү тандаганда мырзаларды аябай көп кездештиргем да. Баягы үйдө отур десе отуруп, жумушту үйдүн ичинен чыкпай, сырт жакка активист болуп, лидер болгонду жактырбаган дагы мырзалар бар да. Бир эле лидер болуш керек, бирөө эле сыртта жүрүш керек, калган үйдө отуруш керек, айым үйдө отуруш керек деген сыяктуу. Анын сыңарындай Шайыр мырзанын чыныгы талабын, табитин ачык көп айтпаган үчүнбү, көпчүлүгүбүз билбейт экенбиз же аралашып жүргөн үчүн катышуучулар туура эле айттыбы, өзүнөн да укпайлыбы, Өзүм айта кетсем, негизи мен келгенде жаш ниетте эле келген болчумун. Катуурааксыз. Кантсе дагы адамды сырттан көрүп биле албайсың го. Ошого балким менин талаптарыма туура келет деген ойдо жакшы ниеттен келген болчумун. Анан ушул убакыт аралык ичинде биз баарлаштык, сүйлөштүк, жолуктук. Бирок бизде мындай окшош сапаттар көп экен да. Мындай бул мырза дагы жакшы адамдын көңүлүн ойлогон, адамды тартып албайын деген. Менде дагы ошол сыпат бар. Экөөбүздүн баарлашуубуз жалаң эле сый урмат менен, мындай жакшылык менен, жакшы сөздөр эле болуп жатты да. Мындай өйдө төмөн болуш керек дейт го, плюс-минус болупчу. Бизде ошол нерсе болгон жок. Мен өзүм жөнүндө айта кетсем, мисалы мен назик, мындай аяр болгонум үчүн мага дагы мындай шайыр, менден дагы күчтүү, мени алаканына салып жүрө турган ушундай мырза керек экенин түшүндүм да. Себеп дегенде Шайыр мырза дагы жоош, мен дагы жоош, бир аз скучный болуп калды. Зеригиштүү болуп калды, Ооба, зеригиштүү болуп. Шайыр мырзадан угайлычы? Бул жак баягы сабак берем деп калбадыбы? Ошондуктан сөзсүз түрдө мамилени дистанция менен кылдым, аракет кылдым болушунча. Өзү баягы жанымда жүргөн адамдар билет эмеспи? Мен айтып калам да кээдечи. Мен аялым менен ушундай болушум керек. Тамашалашып ойношуп кетишим керек дейм да, күрөшүп кетишим керек кээде дейм да. Анын сыңары бул айымга мындай илим жактан деп коет го. Илим жактан чындыгында кары же болбосо алым мындай мыкты жигит керек деп ойлойм да. Ошол өзү по-моему ушул жерде айтылып кетти окшойт, баардык эле учун чыгарылгандай болду. Бири-бирибизге айта албай атканбыз, аябай эле мындай ойлонуп. Мындай толк эле сый урмат да. Мындай үйүңүзгө конок келет го. Конок келгенде аябай сый көрсөтөсүз го. Ошондой эле мамиле болду экөөбүздө теңчи. Анан ушундай болуп сый урматта эме болуп калдык, бирок аябай мыкты айым экен. Мындай эркек адам сыйлагандан өзүмдө ошол кээде ошо илим жактан биз кары эмеспиз да. Андыктан бул айымга ошондой кары, алым адам, инсандар, күчтүү инсандар керек го деп ойлоп калдым да. Андыктан биздин өзүбүз ар ким дежурный сөз болуп калды го. Убакыт баалуу депчи. Убактыбызды албаганыбыз эле жакшы деп ойлоп калдым мен дагычы, эгер Шайырбек мырза айта кетти.
алым кары депчи. Бирок мага тескерисинче интересный мырзалар жагат да. Эми ошол жакты дагы түшүнгөн. Анан интеллигентный, ушундай интересный мырзалар жагат магачы. Себеп дегенде өзүм дагы мындай скучная эмес, мындай жоош, назик, бир калыпта жүргөнүм үчүн мага башка тараптан дагы кызыктуу жактары болгон мырзаларды дагы баалайм да. Анан өзгөчө кастингде да айта кеткем, биге кызыгам депчи. Биге дегенде мындай би залга барып, жалаң айымдар билей турган жер сыяктуучу. Ошол нерселерге кызыгам да. Ошон үчүн дагы бул жака келдим. Балким Шайырбек мырза дагы ошондой нерселерге кызыгат деген ойдочу. Ошондо сиз ойлогон оюңуздун 100% сиз ойлогондой эмес болуп калдыбы биздин Шайырбек мырза? Сиз күтүүңүз акталган жок. Ооба, күтүүм акталган жок. Бирок жакшы мырза, сапаттары жакшы. Болгону талаптарыбыз туура келбей калды. Ооба, талаптарыңыздар, табитиңиздер, таанышман, тааныш катары, дос катары жакшы тааныш болушуңуздар мүмкүн, мен түшүнгөнүм боюнча. Бирок баягы мамилеңер кандай болот ошондо? Шайырбек. Ошо убактыбызды албай мүмкүн болушунча эми убакыт баалуу нерсе чындыгында. Андыктан экөөбүз тең алдыга аракет кылганыбыз оң го дейм. Токтотуп эки башка өзүбүздүн жылдызыбызга туура келген. Ооба, кагазга ороп баягы каты тийип калбасын деп экөө тең аябай мындай интеллигенттүү, мындай абайлап түшүндүрүп атышат, бирок баарыбызга эле белгилүү болуп калды окшойт. Бул деген баягы жашоонун акыркы күнү эмес, акыркы мүмкүнчүлүк эмес деген сыяктуу. Кудай буйруса сиздерге дагы экөөңүздөргө тең өзүңүздөргө жага тургандай, өзүңүздөрдү алдыга сүрөй тургандар жакшы жуп жолуксун деген ниетте. Анда келиңиздер, бул жака чакырайынчы. Негизи биз жолуктук долбоору сырттан караганда башкача көрүнөт да. Бирок мен бул жака келип атмосфераны көрүп, катышуучуларды көрүп, чынында эле биз жолуктук долбоору бул 100% реалити шоу экенине көзүм жетти. Ынандыңыз. Баракелде. Жана дагы өзгөчө мен редактор эжебизге чоң ыраазычылыгымды билдирем. Мага поддержка берип, мени ушул жака колдогондугу үчүн жана катышуучуларды дагы өзгөчө жүрөгүмдөн орун алды десем болот. Буйруса сиздерге ошол жерден бактыңыздарды табып кетишиңиздерге ишенемин. Демек, биздин чакан үй бүлө сизге жакты. Биз да сиз атайын кадам басып келгениңизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Кудай буйруса сиз менен дагы биздин редакция тыгыз байланышта болот. Сиздин аты жөнүңүз, сиз жөнүндө толук маалымат биздин базага түштү. Сизде айымды издеп жүргөн биздин телекөрүүчүлөрдүн жана көрөрмандардын арасында бар болгон болсо, бизге байланышка чыгыңыздар. Сөзсүз түрдө биз сиздерди Бегайым супсулуу кызыбыз менен байланыштырганга аракетибизди жасайбыз. Келиңиздер анда шаңдуу кол чабуулар менен биздин талапкерибиз Бегайымды узатып койсок. Мына ушундай орындуктан орун алабыз. Ардактуу биздин сүйүктүү телекөрүүчүлөр, биздики 100% биз жолуктук теле долбоору 100% реалити долбоор экенин дагы бир жолу ынанып аткан болушуңуздар керек. Эгерде сиздер дагы өзүңүздөрдүн жууңуздарды издеп жүргөндөрдүн катарында болсоңуздар, анда сөзсүз түрдө бизди көрүп атасыз. Алдыда дагы да болсо сиздерде убакыт бар, мүмкүнчүлүк бар. Эгерде биздин катышуучулардын арасында сиздердин жүрөгүңүзгө бир аз болсо дагы жаккан мырза же болсо айым болсо, эч кандай тартынбай биздин катар-катар келип аткан талапкерлердин катарын толуктап, өзүңүздөрдүн бактыңыздар үчүн күрөшүңүздөр деп үндөмөкпүз. Ардактуу биздин сүйүктүү телекөрүүчүлөр, биз болсо биздин бүгүнкү берүүбүздү андан ары карай ылантабыз. Мана жакшы катышуучулар. Баракелде.
сыртта мына ушундай канчалык төмөн градусту көрсөтүп аткан суук болсо дагы биздин студиянын ичинде жыт жылуу атмосфера, аны бул кол чабуулар тастыктайт. Айрыкча Мунарбек ичип аткан кез экен. Гүлназайым, менде мондай ой жаралды да. Прямой эфирде деле, түз эфирге киргенде деле элдер негизи эки ойго бөлүнүптүр да, ошону деле досторго деле суроо бергим келип атат да. Негизи Алма, сен биринчи кадам кылып барганың туура эмес болуп калды, кызга жарышпайт, намыстуу болуш керек деген нерселер болуп кетти да. Кээ бирлер жок, чечкимдүү болуш керек, жагсам эмнеге деп ошол боюнча сурагым келип атат да сиздерден. Кыз киши аракетин көргөзсө бул жаманбы, бул могу ошондо намыс кетип калабы, ошол боюнча сиздерге суроо. Эки жактан тең болуш керек да. Мен ошону өзүм талабымда ошондой да. Например, кыз кетип анан бала чуркап же баланын артынан бири-бирин кубай, эки жактан тең сезим болуш керек. Алгачкы кадамды кыз тараптан ташталганы жөнүндө. Албетте, бул да ташташ керек, бул келди да. А бул эми жигиттик болуп, бул аракет, андан кийинки аракетин бул кылыш керек, тилек кылыш керек. Эки жактан тең. Тура эле да бул деле. Таанышканы келди да. Шайырбек. Жок, мен айта кетейин. Негизи Алманын суроосу абдан сонун суроо болду. Кыз эмнеге таштабаска? Ар бир адам өзүнүн бактысы үчүн күрөшүш керек. Эгер мисалы тилекти сен жактыра берип туруп келбесең, может экөөң бир болбой калмаксыңар. Ошон үчүн мен ойлойм, кыз киши дагы кадам таштаганга укуктуу. Жактырган адамына барып бирөөс баягы өкүм калбастан айтканга укуктуу да. Может тиги дагы айта албай жүргөндүр. Мисалы тилек делечи. Экөө мисалы сүйлөшүп кетти да. Ошондойлор көп жашоодо негизи. Негизи кадам таштап келмек түгүл, даже бир чубак ажы эле айтпады эле. Эгер кыз болсоңор деле эркек кишиге барып туруп, сен мага жактың, сен мени ал деп айтса деле болот деп айткан да. Шарият жол берет деп айткан. Шарият жол берет деп айткан. Бул кадамыңды туура эле деп ойлойм, Алма. Не болуп атасың деп. Шайырбек. Алма бий кечке айтып кетейин. Дүйнөдө бир эки айымды билем да кадам таштаган. Бириси Кадиче энебиз. Билесиздер э? Бириси Курманжан датка, Алдынбек таткага. Эми сизге мындан ашык эмне кереги бар? Эл сүйлөйт калат да акырычы. Сиз дагы ошолордун бирисиз. Мен бул жерден айта кетейин дегеним, Алма айым жана айтып аттылы го, жазабай калдым деп өкүнгөндөн көрө, жазап туура эмес кадам кылып алган жакшы. Ошол сөзүн өзүнө айткым келип атат да. Если бактылуу болгуң келсе, эмнеге барбаска? Ушундай жакшынакай кыз өзүнүн багын табыш үчүн өзүнүн алма багын гүлдөтүп мөмөсүн бере турган кыз. Да, Адинага да айтмакчымын да, эмнеге келбеске деп. Рахмат. Наргиза? Негизи мен мурда биринчи сезондон бери көрчүм да. Анан биринчи сезондо ачык эле айта берейин, бир адамды катышуучун жакшы көрүп калгам да, симпатиям болгон да. Бирок бул жерге келгенге мындай өзүм мындай неме даңдаң эле жүргөн кызмын го. Бияка келгенде мындай коркуп, элден коркуп, мындай кадам таштап келгенден мындай дух жеткен эмес да. Анан алмай же болсо макул, экинчи сезондо катышуучу болуп отурду, мындайча айтканда даамын сезип калды дегендичи. Элдер айта берет, бирок сиз башында келгенде мындай жөн эле хайп үчүн келген го деп мындай ичтеги сөзүмдү айта алган эмесмин да. Бирок мен баягы чындап жакшы көрүп турсам, эмнеге болбосун да, кадам таштасачы. Тилек ошол кайсы мырза эле Наргиз айта кетпейсиңби? Туура эле деп ойлойм да. Ал бала да көрүп сүйүнүп калсын, айт, кимди жактырдың эле? Жолдош эмес, Мунарбек дагы эмес, ырыс келди байке болчу. Баракелде. Ырыс келди, мен сени эфирден күтөм деп эле. Тамаша, азыр суроо боюнча сүйлөп кетейин э? Эми азыр Алма айтып койсо эле, кечке эле Алмайым сиздики туура деп эле кетип атасыңар да. Негизи эле мондай суроо бердиң окшойт да, кыз кишинин кадам таштаганы туурабы депчи. Ооба. Мен ойлойт элем ошо туура эмес депчи. Ошо кыздар кадам таштап алсаңар жакшы болот эле деп айтат элем да. Не дегенде, билбейм, менде ошондой болуп калды да, мындай. Менде эми ар кимдин өзүнүн ою бар да. Мага мисалы үчүн өзү кадам таштап келген жакпайт экен да.
Жакпаса анда мен өзүм кадам таштаган мага жагат экен да. Отурган маанеңиз жок анда. Демек бул жерде сиз күтпөйсүзбү Жок, эч 3 кимди? эфирден беричи. Анда эмне отурасыз талапкер? Ошол? Эгер жакпаса. Ошону эми билип атпаймынбы ошо? Шашылышсыңбы? Анда Эми кетем азыр бир 10 күн чыдап тур. Сиз эле экинчи сезонго чейин отурат элең да? анда бул передачада жалаң эле кыздар отуруш керек экен, анан талапкерлер анда мырзалар келишибиз керек экен да. Негизи ошондой болсо тура болмок экен да. Андай болбойт го деп Не ойлойм да. дегендечи, ким мисалы үчүн баарыңарга эле эркектерге суроо бергим келип атат. Силерге ушинтип өзү мынтип айткан жагабы мындай чын жүрөгүңөрдөн жооп берсеңер, же өзүңөр кадам таштап сүйгөн жагабы? Мунарбек, мындай да, азыр бул жерде кыздар отурса деп атабыз да. Чем мынтип талапкер болуп келген жакшы эмеспи? Күйөө издеп ал жакта отурат дегенден караганда, анткени ал бул туура эмес болуп калат да, жалаң кыздар дегенчи. Бул болбойт да совсемчи. Азыр анда тескери жагы бар да, тыйындын эки бети бардай элечи. Анткени бул ойлойм. Аралашып отурса билмей калабы күйөө издеген. Жок, мондай, жигиттер, силер суроого түшүнбөй атасыңар. Негизи бул жерде эле эмес. Негизи жашоодо айтып атам. Жашоодо деле мисалы үчүн мондай ситуациялар болуп калат го. Силерге деле личкаңарга жазып атат да, туурабы? Шайырбек байке, мен сизди жактырып калдым, мен сиз менен сүйлөшсөм болобу? Деп ушинтип жазганда эле уже мындай нити болот экен да. А если мындай өзүң жактырсаңчы, мындай өзүң жактырып бирөөгө айтсаң, Мунарбек, ошону кадырлап барктайт экенсиң да. Уксаң, мени уксаң, эки жактан тең болуш керек да. Ал деле сезимин айтыш керек да, мени жагасың депчи. Мындай да. Кыздар айтыш керек да сезимин. Тура эле да, бул кыз айтыш керек, бала да айтыш керек. Ар ким өзүнүн бактысы үчүн күрөшүүгө укуктуу да. Ал дагы ошол нерседен максатта өзүнү бактылуу кылыш үчүн аракет кылып атат да. Ал аракет мен эч кандай туура эмес деп ойлойм. Туп-туура аракетти кылыш керек. Кызбы, эркекпи, эки тараптан тең бирдей эле. Азыр тең укуктуу заманда. Бекмамбет. Бир нерсени кошумчалап кетким келип атты, ушу Мунарбек мырза боюнча. Мунарбек ушу атайын эле ар бир сөзгө атайын карама каршы сүйлөйт деп ойлой берем да. Чын мындай постоянно ушундай бирөө бир нерсени айтса, сөзсүз ага карама каршы нерсени айтат. Обязательно Мунарбек талкуулап, обязательно Мунарбек сөз болот да. Анан ошол нерсени атайын кылып атабы деген ой кетип атат азыр мендечи. Жок, мондай болуп атат да, силер түшүнбөй атасыңар да. Дагы мени түшүнгөн жоксуңар да. Мындай кыздын качан кадам таштайт го? Баарың эле азыр мойнуңа албай атасыңар да, чын. Мындай любой кыз сага жазса, же любой кыз сени жактырдым деп айтканда, эркек мындай өзүн аябай сезип кетет да. Анан качан эркек өзү аракет кылат го, мисалы үчүн баардыгыбыз бир жолдан жакшы көргөнбүз да. Бирок анда өзүбүз жактырып жакшы көргөнбүз да. Кыз келип сага айтып жакшы көргөн эмессиңер да, туурабы? Жок. Балким сен жактырып жүргөн кыз ошол жерге келип туруп, сага келип айтып коюптур, сен ошол кызды жактырып жүрсөң. Ошол заматта жакшы көрбөй каласызбы? Ошол заматта мен үйгө кетип калам. Жок, Мунарбек мырза мындай да, андай да болушу бияктачы. мүмкүн да. Бардыгынын эле ой пикири бирдей боло бербейт да. Сиз ошентип ойлосоңуз, Ошол бул менин оюм болуп атпайбы, айтылган? Жеке сенин оюң да. Менин жеке оюм бул. Башкалар башка ойду айтпа. Сиз анда чыга берсеңиз болот да, бул проект менин эмес экен деп. Мен ошонун баарын мен баштап алып өзүм кайра бүтүрбөй болдум го. Негизи баарыңыздардын оюңуздарды сыйлайм. Мунарбек мырза сиздикин да сыйлайм. Бул туура бир четинен сизди мен туура түшүндүм, анткени эркек киши бул достигатор дейт го. Эгер оңой эле болуп калса, алга кызыксыз болуп калат. Бул мырзаны туура эле түшүндүм чынында. А бирок мен ар дайым эле аракет кылбайм да. Биринчи шагты, кадамды мен баштасам, андан күтөм. Эгер ал болбосо мен деле кечке эле аркасына чуркойм албетте. Бул азыркы кылымда, заманда мен ойлойм, аракетти экөө тең кылыш керек деп ойлойм да. Анткени көп кыздарга бул теманы ачканым деле бир чети, көп кыздар я королева, я принцесса, бегай за мной деген позицияда да, бул туура эмес. Көп учурда эркек киши кеч аракет кылып, анан кийин тажайт ал деле да. Ошондуктан бул жерде бул үй бүлө, мамиле бул эки тараптан тең жумуш деп ойлойм да. Бир эле адам жүктү көтөрө берсе, бир күнү таштайт, уже все, с меня хватит деп да. Ошондуктан бул теманы ачканым деле тарабы, кыздар биз деле аракеттенишибиз керек. Өзүбүздө мондай королева болуп эле монтип кыйын болбойт. Ошол жерден дагы бир сүйлөп кетейинчи, мага дагы бир сөз келип калды. Көп айтат да мага, сен сырттан аябай мондай текебер көрүнөсүң, а бирок чынында сен аябай жөнөкөй экенсиң, өтө жөнөкөй экенсиң деп. Мен деле аябай башка адамдарды жөнөкөйлүктү жакшы көрөм.
өзүм деле канча жөнөкөй болгон сайын өнүгүп атам дейм да, анткени мен баарын билем, мен кыйынмын дегенде ошол заматта мен кыйын болбой калам. Ошол акыркы точка болуп калат. Ооба, мен ар дайым мен билгенимден билбегеним көп деп позицияда жүрөм да, ошондо гана мен ар күнү жакшы боло алам деп ойлойм. Ошондуктан бул теманы ошол үчүн ачкам. Жана экинчи тема бул эмнеге белектерди эркектер эле гана берет? Эмнеге предложенияны эркектер эле гана айтат? Бул жакта Лекин ол сурай эмесин. Мен газмын да кой. Бул жагы кызык болуп кетти. Бул теманы мен предложение кылып аткан жокмун, албетте. Бул жөн эле айтып атам да. Мен деле ошо Курманжан Датканын биографиясында көрүп, Курманжан Датка азыркы учурда тарыхта калбайт болчу. Эгер өзү кадам таштабаганда дейм да, бул чын эле акылмандык деп ойлойм. Албетте мен предложение кылайын деп аткан жокмун, бирок менин белегим бар. Ой, баракелде. Кана? Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин студияда болуп көрбөгөндө окуя болуп атат. Тилектин талапкери өзүнүн гүл дестесин ыйгаруу учурунда. Тилек мырза, бул сизге. Тилек мырза, кол чап коштоп коелу. Бул жакта негизи көп кыздар айтат го, неге мага гүл бербейт, мен сүйүктүү гүлүм кандай деп. Бул учурга чейин кандай гүл сага жагат деп сураган эмес да, бирок мен күткөн жокмун. Мен өзүм көргөзөм, айтат го, эмне кааласаң, ошону сен бирөөгө жасасаң, ошол сага келет деп да. Ошондуктан мен күтүп, налып, наразычылыгын билдирген адамдардан эмесмин. Бүт нерсени позитивдүү караганга аракет кылам. Ошондуктан демек сиздин бул гүл ыйгарууңуздун максаты жөн гана жагымдуу кылгыңыз келди. Ооба, бул анткени чыгармачыл инсан, аябай туура эле кабыл болду деп ойлойм. Анткени ооба, отуруп алайлычы, азыр кенен талкуулайбыз, келиңиздер. Сизге да. Мен Тилек мырзадан сурайын деген болчумун. Гүл алган кандай экен, мырза болуп, кандай ощущение болду, ушул боюнча айта кетсеңиз. Кандай жагымдуу кылганга аракет кылыптыр биздин талапкер Сулуу Алма кызыбыз. Сизге чын эле жагымдуу болду, кандай биринчи жолу болуп атса керек жашооңузда? Кандай сезимдер болот экен? Азыр мен чынын айтканда мындай күтпөгөндөн да күтпөгөн болуп кетти да бул жердечи. Бияк белегим десе такыр башкача нерсени ойлоп турдум да. Анан гүл деген. Негизи чындап келгенде баягы биз мындай сахнага деле чыгып жүрөбүз, мындай алып эле жүрөбүз да, бир четтичи. Мен ошондой эле мындай. Бул мен да бияк айымды Алманы сыйлайм. Бул да мени сыйлайт. Анан бир чети мындай эл алдында мындай эме программада алган бир башкача болот экен, бирок бир чети ойлонуп көрсөм, бирок кыз кичте мен деле алыптырмын негизи сахнада. Чынын айтканда. Анан башкача адамдардын баары эле алып жүрөт негизи сахнада бирок. Ооба, анан Алмага бул негизи жаңы ачылыштар жасаган аябай жакшы көрөт экен да. Мындай көп нерсени мындай алдын ала ойлонуп, мен өзүм ойлочумун. Мындай өзүмдү мындай кээде мындай ойлочумун да, мындай мен кыйын болушум керек, мындай нерселерди кыла алам, бүт нерсени кылып кете алам депчи. Бирок мен да ушундай мындай теңимди мындай элестетчимин да, менден да кыйын болуп кетсе дечимин да. Мындай колунан бүт нерсени кылып кете турган дечимин да. Бирок чын эле бул Алмадагы колунан көп нерсе келет экен. Келбей атса да кылам деп туруп ошол нерсенин аягына чыгат экен да. Анан бул кол чабалар Алмасага мен атыман. Өтө жагымдуу болду. Албетте мунун ответи негизи болуп эле келатат башка белектер менен делечи.
эми аябай мен кыйратып койдум деп айта албайм да. Аябай көп мындай внимание кылып катары деле калып албайсыз, белектер ооба, көңүл буруу болуп атат. Бизде да көп белектер бар. Эми ал нерсени айтпай эле коеюн, эми мындай сыр болуп турсун деп. Тилек мырза баары эле ойлоп калды да, балким намек берди мага да ушундай гүл берип жүр дегенде. Майдаган кандай ойлойсуз ушул боюнча? Негизи гүл бердиңизби мамилеңиз башталгандан бери? Я. Бирок мындай майда нерселер болуп атат, эми гүлгө тете эле нерселер болуп атат да, белектерчи. Гүл бере элексиз? Гүл бере элекмин бирок. Ошо менде да ушундай ой калды. Себеби азыр эле алма айтып кетпедиби, кандай гүл жагат деп сураган жок депчи. Ошо намек болуш керек, тилек гүл берип жүрөм. Ошо бул жерде баягы болгон жакшы эле белектер болуп атат атпайбы? Кыз кишиники канча нерсе берсең да бир штук гүлгө арзыбайт да. Андыктан ошо алмага ошо бир штук гүл ала элек окшойт, ошол себептен бул намек катары берип атат окшойт. Сахна адамдары баягы гүл алып аткан биздер көрүп жүрөбүз, баягы туура эле кабыл алабыз. Бирок ал сахнада да, бул жерде башкачараак кичине намек болуп атат. Интернет желесинен көрүп жатам. Гүлдөн башкасын баарын берип жатат. Шоколад берет, үйдө кошуна да жакында күндө көрүшүп турат. Тилек байкеден мен күткөн эмесмин да, мисалы, мындай эле алма келди болду, баягы чайга 1-2 жолу чыпкоз болду депчи, жок, айылына чейин апарып туугандарына чейин тааныштырып жатат. Мен аябай суктанып атам, бирок азыр гүл бергени мындай алма жана айтып атпайбы, мындай башкача бир көз карашта карайт экен, мындай жаңыланып карайт экен депчи, бирок бир чети мындай неме болуп калды. Кыз киши эркек балага бул деле жакшылыкка жорuyт да эмичи. Мен дагы кошумчалап кетейин, ооба жаңылануу, сахна деп мындай туура жагынан эле түшүнүп жатабыз, бирок мен азыр Тилек байкенин реакциясын көрдүм да, мындай аябай жаман чувство болду да. Мен да ойлойм да, эркек болсом, мен гүл алганда аябай жаман болмок болушум керек. Анан мындай гүл алгыңыз келсе алмай, же мен сизге жаман сүйлөбөйм, сыйлайм, бирок мындай эле өзүнө эле айтсаңыз болмок, Тилек мага мындай гүл жагат депчи, ошентип айтып койсом мындай туурараак болмокпу дейм да. Эфирден мындай сизди түшүнөм, бирок мындай состояниясын кичине мындай жакпай калды да мага мындай көргөн реакциясы. Жок, эми настроение түшүрбөйлү, мындай кылалы. Тилек, куттуктайм гүл алышың менен. Эми жакшы эле нерсе, эмне бул гүл алган эмне күнөө эле. Эркек болуп жаралгандан кийин ошо белектерди бергени, ошо кыздардын көңүлүн алганы, бактылуу кылганы, ошон үчүн биз жаралган болушубуз керек деп ойлойм. Ошол бул эркектердин бергени нормалдуу эле го деп ойлойм. Гүлдөн тышкары дагы кол суроо боюнча дагы тема козгоп кетти, алмайм деген. Балким гүл деле намек эмес, ошондо намек кылып айтып кошуп кеткендир балким. Баарыңыздардын жооңуңуздарды сыйлайм, баарыңыздардын оюңуздар сонун экен. Бирок билесиздер да, мен намек менен сүйлөбөйм. Бир нерсе кааласам биткеле айтам да. Мен гүл берген учурда деле алып келмекмин бул гүлдү. Анткени Тилек мырза көп нерсеге, бул аз эле нерсе деп ойлойм, көп нерсеге татыктуу мырза деп ишенем. Жана мен мындай нестандартный нерсени жакшы көрөм да. Кол мындай кылса, баары ушундай кылып атат, мен ушундай кылам деген эмесмин. Мен ойлойм, сезимдерде, сүйүүдө эреже жок. Эреже жок. Эмнеге гүлдү эркектер гана бере алат? Ар бир эркектин ичинде кичинекей жаш бала бар. Буну момдай, эгер эл эмне дейт деген позиция менен кабыл албаса, Тилек мырза ичиндеги баласы сүйүндү деп эле эсептейм да. Бул жакта критикадан, эл эмне дейт деген учурдан мүмкүн ушундай реакция болуп кетти деп ойлойм. Анткени баарыңыздар билесиздер, Тилек деле өзү айтып кетет, мен эч качан намек менен сүйлөбөйм, беткеле айтам, мону каалайм, мону каалабайм. Всё. Билесиздер да мени. Бул берген учурда деле бермекмин. Азаматсың, ооба туура эле жасап атасың баардыгын дейинчи. Айтып атпайсыңарбы, эмне үчүн кыздар балдар эле бериш керек, кыздар берсе эмне болот депчи. Көпчүлүк учурда мырза бергени туура, негизичи аял кишиге, кыз кишиге мынтип өзүнүн сүйүүсүн билдирип, бул нормалдуу нерсе да. Андан кийин албетте азыркы күнгө чейин кыздар деле белек берип келет да, мырзаларыначы. Укмуштуудай биз ойлобогондой баардыгы тең эле через экран көрүнүп аткан жок да, кимдин эмне белек берип атканын биз билбейбиз да, чынында келгенде. Андан кийин сиздин белек бергениңиз туура.
болгону эмне үчүн гүл түрүндө да. Анткени гүл деген кыз кишиге ал назик нерсе да. Башка белек менен берсеңиз биз тура эле кабыл алмакпыз. Азыр реакциясын ошону эле айтып атабыз. Бул гүл эмес, мындай мужской нерсени берсеңиз оригиналдуу болмок. Туура. Негизи эң негизги белегим алдыда. Бул демо версия болчу дейм. Аябай эле эме болуп кетти окшойт. Мен негизи чын жүрөктөн эле кабыл алдым. Эч кандай эме көрбөлүп алам. Фатима сен айтып атасың. Буга чейин баарын чын жүрөктөн эле алам. Буга чейин негизи гүл деле алып жүргөн болчумун негизи. Ошону айтып атам, ооба. Болгону биз оюбузду айтып атабыз да, сизге эч кандай претензия жок. Анан гүл түрүндө эмес, башкачараак берсе болмок деген ойду айтып атам. Алма Бийкеч аябай мыкты айым экенсиз. Мына дагы бир өзгөчө баа бердим. Азыр сиз кылган ишти аял заттын 99% кыла албайт. Бул 1%-ин ичине сиз киресиз да. Билбейм мен бул мыктыны мыкты эле деш керек, андан башка эч кандай сөз айта албайм. Абдан эле туура нерсе кылды. Негизи Тилек деле чыгармачыл адам да. Туура эле кабыл алат. Эч кандай эч нерсе жок. Сон. Негизи эң негизги белегим бул эмес болчу да. Буну мен Тилек мырзага арнап ыр жазгам. Негизи бир кезде аябай илхом пайда болуп, аларды бул менин ыр эмес, кавер кылып ырдадым, бирок ошол ыр аябай сөздөрү, маңызы аябай жагып, кечирээк барып калгам да, жумуштан чыгып, түнкү 3кө чейин жаздым ал ырды. Негизи ошол бүтүрмөйүнчө уйкум келген жок да, анан ошол ырды жазып бүтүп канаттандырылдым. Бир аз негизи толкунданмачумун. Калчылдап атам го. Бажаш көрүп коңуздар. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биздин сүйүктүү көрүүчүлөр, өзүңүздөр байкагандай биздин алдыңкы көз ирмемдерде бир өзгөчө учурлар кездешип атат. Албетте, баягы адамдын ичиндеги сезим, адамдын ичиндеги сүйүү оргуштап турса, жакшы көрүү сезими оргуштап турса, аны сөз менен айтабы, белек менен айтабы, ал адамдын өзүнүн тандоосу деп билели. Канчалык деңгээлде жагымдуу болду Тилек мырзага, канчалык деңгээлде мындай жүрөгүндө кандай кабыл алды, албетте экөөнүн ортосундагы чечим деп коелу дагы бул башкысы эмес дейт. Мындан дагы чоң белегим бар дейт. Анда сиздердин шаңдуу кол чабыңыздар менен Алманын Тилек болгон кийинки белегине өтсөк.
эмне деген сезимдер. Эми жагымдуу болду? Өтө сонун болду. Баракелде, өнүңүз өчпөсүн. Дагы бир талантыңызды ачтыңыз. Кудай буйрса, келечегиңиз алдыда. Бул жатта дагы экөөңүздөр кош жылдыз болуп жансаңыздар болот экен деген ой келип калды. Бир кол чап коюңуздарчы. Баракелде. Орнуктан орун алсаңыздар болот. Ал эми мен болсо жаныма жаңы эле бул жакта жеңил биге коштоп чыккан жупту чакырайынчы, келиңиздер. Жеңил би бийлеген кандай экен дейт. Жүрөктү күлдөдү деп эски сөздөр эсеп коюп. Албетте тамаша. Сизге дагы бир жолу кадам басып келгениңизге ыраазычылык билдиребиз. Ал эми биз болсо ар дайымкыдай биз бүгүн Нурлан мырзага келген Адина экөөнү жакындан таанышуу чайына шаңдуу кол менен узатып алсак. Баракелде. Ардактуу достор, ардактуу биздин сүйүктүү көрөрмандарыбыз, мен колума апамдын чайын алдым. Демек, бүгүн биздин катышуучулардын бирөөсүнө дал ушул чайды ыйгаруу алдында турам. Буга чейинки биздин эфирдин жүрүшүндө өзүнүн активдүүлүгүн көрсөткөн үчүн, ошондой эле өзүнүн ичиндеги оюн тайманбай, өзүнүн бактысы үчүн күрөшүүгө ар дайым даяр болуп, тартынбай, активдүү катышкандыгы үчүн биздин сыпсылуубуз Айданага берүү алдына Кут болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушундай жагымдууда бир аз мындай жүрөккө жагымсыз деп койсок дагы болот. Эки жакка түшкөн, ар дайым биздин жүрөгүбүздү ачыштырып, ичибизди ачыштырып келген учурлар, бирок биздин долбоор 100% реалити долбоор болгондуктан мындай учурлардагы кездешпөөгө аргасызбыз. Ошентсе дагы сиздердин жакшы ниеттериңиздер, жакшы батаңыздардын алкоосу менен биздин арабыздагы жалгыз жүргөн катышуучулар сөзсүз түрдө өзүнүн жубун, түгөйүн дал ушул жерде таап, сиздердин көз алдыңыздарча өздөрүнүн турмуш сапарына узайт деген жакшы изги тилектер менен бүгүнкү кезектеги чыгарылышыбызды аяктоо алдында турабыз. Кудай буйрса, дал ушул жерде, дал ушундай атмосферада эртең көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.